Ошондуктан элдин баарына жагуу мүмкүн эмес. Ошол бизди сындаган, тепкилеген элдин болгону дурус. Алар курчутат бизди, кээде жаңылдырат, кээде ыйлатат, кээде чыйралтат. Расскажите о себе. Как вы себя на сегодняшний день позиционируете? Мен тележурналист катары коомчулукка келдим, таанылдым. Саясаттагы айым катары бир нече жолу Ош шаардык кеңештин депутаты болдум. Большинство кайсы проблема менен к вам обращаются? Бул дүйнө сыноо үчүн келген да. Жараткандын боорукердиги менен биз көп кырсыктан сакталабыз, мээрими менен көп күнөөлөрүбүз кечирилет, бирок адилеттүүлүгү менен бизди ушул жашоого сыноого алып келген. Женщина женщине враг болуп атат да азырчы. Бир мезгилде кыргыздын чоң окумуштуусу Алижан Жигитов айткан экен: «Кыргызга кыргыздан өткөн душман жок», — депчи, бири бирин шыйрактан чаап турат. Как вместе сделать бизнес и быть в семье? Тетиги камера карап турат эмес, Кудай карап турат деп ибадат кылып жашасаң, анда сен саясатта дагы ийгиликтүү болосуң жана башкалардын убалынан коркосуң. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Сегодня новый подкаст. Я автор и ведущая Нургуль Асаналиева. Сегодня у нас в эфире уважаемая гостья, с которой мы давно хотели бы снять наш подкаст. Добро пожаловать, Нуркыз Кадырбековна. Арыбаңыз, Нургүл айым, көргөнүм жагымдуу. Подкастыңыздын көрөрманымын. Рахмат, рахмат. Кандай келип алдыңыз? Сонун аба ырайы. Сиз чакыргандан бери эки нур маектешсин дедиби, айтор күн ачылып берди. Да, машалла. Азыр эле самолеттон учуп келдиңиз. Ооба. И уже такая свеженькая у меня в подкасте. Да, с корабля на бал дегендей, самолеттон сиздин подкастка. Кош келиңиз. Кушубак болуңуздар. Нуркыз Кадырбековна, вы очень активная в соцсетях. Вас как бы, казалось бы, в принципе, у вас очень много в соцсетях, достаточно. И все же, расскажите о себе. Как вы себя на сегодняшний день позиционируете? Мен эл алдына чыгуу, сүйлөө маданияты боюнча тележурналист болуп да иштедим да. Анан ушул сүйлөө, сөз тандоо боюнча илимий ишимди да коргогом, филолог илимдеринин кандидатымын. Анан эл менен иштешүү, мамлекеттик кызмат боюнча магистрмын. Бирок ошого карабастан канча адамдарды окутуп, канча банкирлерди, айымдарды, мен депутат болчумун, мамлекеттик кызматкерлерди сүйлөөгө үйрөткөндүгүмө карабастан, мен үчүн өзүм жөнүндө айтып берүү анча оңой эмес темалардан. Анткени жөнөкөй эле өзүң кылган иштериңди мактап кирсең, мактанчаак болот. Анан жөнөкөйлөтүп айтсаң, өзүң өзүң машырланбай каласың, мен канча нерсем бар эле го деп. Негизи, мен тележурналист катары коомчулукка келдим, таанылдым. Саясаттагы айым катары бир нече жолу Ош шаардык кеңештин депутаты болдум. Жана Жогорку Кеңеште акыркы шайлоолордо катышып, жакшы ийгилик жараттым. Андан кийин практикалаган юристмин, бир катар айымдардын укугун коргоп, үй бүлөлүк мамилелеринин жардамдашына аракет кылып жүргөн адвокаттыкты да аркаладым. Дагы эмне, мамлекеттик кызматта жүрдүм. Губернатордун кеңешчиси, бөлүм башчы, Ош мэриясы, Ош облустук администрациясында иштедим. Жетекчилик кызматтарды аркаладык. Ошол эле мезгилде мен өзүмдү эжеке деп сезем, анткени филология факультетинде 20 жыл филология боюнча жана журналисттерди, азыркы мен деген журналисттердин көбүнө сабак бердим. Бирок ошого карабастан сиздин миссияңыз эмне десе, айымдардын сүйлөө маданияты аркылуу өзүн табууга багыттоо деп жооп бермекмин. Мен өзүмдү ушул позициядан көрөм. Машалла. Сиз азыр өзүңүз боюнча айтканыңыздан кийин менин какое-то волнение появилось. Я совсем не с простым человеком сегодня беседую, да, иншаллах, пусть будет полезный подкаст. Наша цель ради довольства Всевышнего Аллаха. Вы сегодня практикующая мусульманка? Албетте. Айтат го, эгерде сени бир жолу динге чакырган адам, ар бир намазыңдын эсебинен ага байкалбай сооптор келет деп. Андай боло турган болсо, анда менин 17 жашыман бери окуп жаткан эми кабыл кылуучу жараткан Аллах. 12 жашыман бери тутуп аткан орозолорум, кылып аткан ибадаттарым, умра сапарына баргандагы кылган ибадаттарыбыздын сообу баарынан мурда чоң атама, чоң энеме кетип атат болуш керек деп ойлойм. Анткени мен сыймыктанганым да ошол, эстеп мындай көзүм жашып кете турган убактарым да ошол. Мен айылда, элетте чоң ата, чоң энем менен бир короодо чоңойгом. Ошолордун таасири менен намазга келдик, чексиз шүгүр айтам. Азыр эгерде убактымды туура бөлүштүрүп, азыр мен анча мынча эмоциямды сактап, бирөөнүн жакшы жакка мамилесин өзгөртүүгө жардам берип жатсам, анда бул дүйнөлүк илим менен катар диний алган билимдерим жана практикалаган ибадаттарымдын пайдасы аябай тийип аткандыгын баса белгилеп койгум келди. Мен үчүн, сурагыңыз келсе, тайм менеджмент намаз. Жашоомду намазга чейин, намаздан кийин деп бөлүштүрдүм. Андан жаман болгонубуз жок. Эгерде өзүң үчүн, өзүңдүн жүрөгүңдүн тынчтыгы үчүн, тетиги камера карап турат эмес, Кудай карап турат деп ибадат кылып жашасаң, анда сен саясатта дагы ийгиликтүү болосуң жана башкалардын убалынан коркосуң. Анда сен ишкерликте бирөөгө сүткор болбойсуң. Анда сен үй бүлөдө зулумдук кылбайсың жана коомдо саткынчы болбойсуң. Ошондуктан дин менен жашоо, илим менен айкалыштыруу, жеке өзүңдүн принциптериңди киргизүү — бул адамдын күчтүүлүгү жана жеке дисциплинасы деп ойлойм. Азыр по поводу чоң атаңызды айтып кеттиңиз. Тогда расскажите, где вы росли, канча бир тууганыңыз бар? Баардыгы эмнегедир бизди көрүп жүргөндөн улам үч бир тууган деп ойлошот. Нуржигит Кадырбекович, анан баягы гинеколог Айганыш Кадырбековна, соц тармакта үчөөбүз активный болгон үчүн. Бирок Кудайыма чексиз шүгүр, бизди Кудай Таала алты бир тууган кылган. Машалла. Эне атабыз себептүү. Ош облусунун Кара Кулжа районунда төрөлүп чоңойгонмун, элеттик кызмын. Ошондо Кара Кулжа районунун чыгыш тарабынан акыркы айылдан болгондо, анан бизден нары айыл жок эле. Анан кээде гимназияда окутуш керек, балдарды кымбат окутуш керек дегенде айтып калам да, элеттен келип эле жаман адам болгон жокпуз депчи. Ошондуктан ошол балалыгым, ошол жакта өткөн күндөрүм элет тоолук тарбия менен сыймыктанам. Эгерде кимдир бирөө мени кордогусу келсе, тоолуксуң сен, элеттиксиң деп урушсун, мен сыймыктанам. Машалла. Мен эмнеге вот по поводу практикующей мусульманки спросила? У вас какие-то комментарии, хейты было по поводу внешнего вот образа? Вы же знаете же, что обычно как платок так надо носить. Вот как вы к этому относитесь? Я смотрю, у вас к этому свободное такое отношение. Ушул сөзүңүзгө жооп берерден мурун бир жакшы икая айтып берейин. 6 жаштагы небересин жетелеген аксакал жолго чыгыптыр дейт. Анан баратып, эми бала кичинекей да деп, баланы атына мингизип алса, элдин баары сынайт дейт. Бала өлөт беле, тиги аксакалды мингизип койбойбу деп. Кой анда, сен түшчү, мен минип алайын десе, ага жагындагы какбашчы ал баланы мингизип койсо болмок, өзү минип алыптыр деп. Кой ондо, экөөбүз тең түшүп алалы десе, бул жерде үч жаныбар мээси жок келатат, атты бирөөсү минип албайбы же экөө минсе өлөбү беле деп айтат дейт. Анда атты экөө тең минип алса, могу эки үстүндөгү адам айбандан астындагы айбан жакшыраак экен, анткени экөө биригип бир атты минип алыптыр деп айтат дейт. Ошондуктан элдин баарына жагуу мүмкүн эмес. Ошол бизди сындаган, тепкилеген элдин болгону дурус. Алар курчутат бизди, кээде жаңылдырат, кээде ыйлатат, кээде чыйралтат. Хейт болот. Оронсоң, биротоло оронуп албайсыңбы кулагың ачпай дейт. Десе, астына бирөө жазат: жок, кыргыз оронгон эмес, биз араб кул эмеспиз, астына, аркасына жолук салынган момундай сонун болуп турат десе, бирөөсү айтат: эмне эле бул, башына тиги арабтардын шляпасын же болбосо француздардын шляпасын кийген дейт. Мен ошол адамдарга капа болбойм, бармак басам. Биринчиден, энергиясын менин жашоомун ичиндеги нерсеге арнап атат, кандай жакшы. Мен бирөөгө убактым арнаганга убактым жок. Экинчиден, аяйм. Бактысы, иши, өзүнүн мындай бирөөгө арнагысы убактысы бар адам бирөөнүн постунун астындагы комментарийге кирип жазып отурбайт. Бакыт каалап коем, ийгилик, жеке жашоо, ийгилик каалайм. Ошондуктан хейт болот, бизди курчутат, кээде жыгылабыз, кээде ыйлайбыз, анан кээде рахмат айтып туруп кетебиз. Просто, Нуркыз Кадырбековна, я сама не так давно пришла, и мне каждый вот момент я изучаю, да, как мусульманка, вот как нужно одевать, что такое аурат, хиджаб и так далее. И вот, ну, через комментарии, через сообщения и так далее ты понимаешь, что есть определенные какие-то правила. Вот в вашем случае вы намаз читаете, вы считаете себя истинной мусульманкой, а вот, ну, покрывают только голову. Как вообще вот, как вы к этому пришли, что ли, я не знаю. Бул дүйнө сыноо үчүн келген да. Жараткандын боорукердиги менен биз көп кырсыктан сакталабыз, мээрими менен көп күнөөлөрүбүз кечирилет, бирок адилеттүүлүгү менен бизди ушул жашоого сыноого алып келген. Кандай чечим кабыл алат экен Нургүл айым, кандай чечим кабыл алат экен Нуркуз айым деп. Бул динибизде дагы, жашоодо да, мыйзамда да ошондой. Эгерде мен бир кылмыш кылган болсом, апам барып: «Жок, кызым жакшы кыз эле, ордуна мени камап койгула», — десе, «Эже, барыңыз үйүңүзгө, кызыңыз жооп берет», — деп айтат. Ошол сыяктуу эле сиз үчүн мен жооп бере албайм деген сыяктуу. Динде дагы ар бирибиз өзүбүздөн суралабыз. Жоолук, бул аалымдарыбыз айтып атат. Мен диний билимим жок, бирок өзүм үчүн баардыгын онлайн окуп, билим алып, акыйда, фикх, сиро, тажвид боюнча илим алып, окуп, изилдедим. Өзүнчө өкүм, бул баарынан мурда аялга коргонч, калканч болуш керек. Аны бекерден эми Аллах Таалахтын мүмкүнчүлүгү керемет, акыл көргөчтүгүнүн жанында биздин пенденин акылмандыгы бир ийненин көзүнөн да кичинекей нерсе. Менин талдоомо койсо, ар ким ар түрдүү талдай берет. Болгону Аллах Таалага өкүм кылган: аял киши жоолук салганы парз деп. Бул бизге басмырлоо эмес, тыюу эмес, башка эмес, бул коргоо, бул статус, бул бийиктик. Бирөө батын албаш керек, бизге каалаганын кыла албаш керек. Ошого байланыштуу мен апам ажыдан келгенден кийин, анын суранычы менен жана умрадан келгенден кийин жоолукту ушундай салындым. Бирок түшүнөм, парз экен. Ал дагы менин нафсым, ыйманым толук болгон күнү буйрат, буйруш керек, ниетимде бар. Сиздердей дароо чечим кабыл алып, ооруган адамдардын чечимин сыйлайм жана суктанам. Ошол эле мезгилде: «Койчу ай, булар оронбой эле жүрөм, мен ушул бойдон эле сонун эле кылып атам», — деген адамдардын тандоосун да сыйлайм. Анткени алар да өзүнүн кылыгы үчүн өзү жооп берет, бир билгени болуш керек. Бирок менин ниетим, келечекте биз баарыбыз ошол өкүмдү аткарышыбыз керек, жоолукчан болушубуз керек. Азырынча ушул. Машалла. Вот это вот, знаете, у вас такой современный, уверенный подход ко всему. Я вот сиздин ответиңизге жараша для себя такой вывод делаю. Это на самом деле это не то, что современно и смело, а про то, что у вас четкое понимание, где осознанность, где обязанность, где мои какие-то внутренние сильные вот эти чувства, да. Машалла. Прям это такой честный ответ. Я на самом деле уважаю, когда вот есть вот это внутреннее свое состояние, уверенное, да, машалла. Давайте тогда перейдем на вашу экспертность. Ораторское искусство. Вот в целом через ораторство, через правильное общение, возможно ли решать какие-то проблемы? Ооба, эгерде сүйлөө өнөрү, кеп маданияты мынчалык маанилүү болбогондо, кыргыз элинде «Өнөр алды кызыл тил» деген макал жашамак эмес. Аны ар бир кыргыз билет. Чыңгыз Айтматовдун «Эң кыйыны күндө адам болуу» деген сөзүнөн кийинки орунда «Тилден түбөлүктүү, тилден артык өнөр жок» деген сөзү калмак эмес аркасынан. Жусуп Баласагын деген биздин ушундай өз доорунун бир кылым алдыда жүргөн акылманы, кемеңгери, ойчулу, падышаларга кеп кеңеш берген жазуучу, философу «Тил арстандай босогоңдо комдонгон, байкабасаң, өзүңдү да жеп койгон» деп айтмак эмес. 1,5 миллиард кытайдан 7 миллион кыргыз дүйнөдөгү эң чоң Манас эпосту жараткандыгы же төкмөлүгү менен артыгыраак турмак эмес. Бүгүн алар саат санап техника чыгарып. Машинелерди өндүрүп атат. Бирок эмнегедир кыргыз эли деле өзүнүн бал өнөрү менен жашап келатат. Көрсө, биз сөзгө маани берет экенбиз. Ошондуктан сөз ушундай нерсе, универсалдуу өнөр. Мейли, ойлойт да, мен го үйдө отурам, мынау депутат жакшы сүйлөбөйбү дейт. Экөөбүздү көрүп отурган киши: «Тартканы подкаст», — дейт. «Нургүл айым ийгиликтүү ишкер», — дейт. «Эл аралык аренада жүрөт бизнесте, сүйлөгөнүн карачы», — дейт. «Нуркыз айым тележурналистмин», — дейт. «Карачы, тетиги сөзүнөн жаңылып атат, мага го боло берет», — дейт. Баарына керек, баарына керек. Мен университетте окуп жүргөндө акырында айтишник, программисттерди окуттум. Анан ошолорго дүйнөлүк адабиятты окутуп, «Окуп келгиле» десем, «Эжеке, бизге мунун кереги жок», — деди эле. Айттым: «Ай, эртең барып укмуш программист болсоң, мени жумушка алыңызчы, эмнеге Ашматты эмес, мени алышыңыз керек» деп ынандырганга дагы тил керек, сөз керек, балам. Ошондуктан адабиятты окуйбуз деп. Ошондуктан аябай ийгиликтүү бизнесмендерди окуттум. «Эжеке, сөз кереги жок деп ойлодум эле, башкара албай калдым компаниямды» деген. Курулуш компаниялардын, чоң чоң жеке ишканалардын сатуу менеджерлерин окуттум. «Эл менен, кардар менен сүйлөшө албай, мамилебиз, сатуубуз түшүп кетти» деп. Банктын жетекчилерин окуттум. Анткени мен эсеп менен жүрө берип, адамдын эмоциясы бул каражатка байланганын түшүнбөй калыптырмын деп окуттум. Ошондуктан сөз, сүйлөө маданияты, ойду жеткирүү, чечендик, сөз чеберчилиги бул универсалдуу, керек болсо сиздин абалыңызды азыркыдан жакшырта турган, мамилелериңизди жайына коюп, каражатыңызды көбөйтө турган өнөр деп, тартынбай, башымды бийик көтөрүп, анан этегине илеп белгисин коюп айткым келип атат ошондой. Ораторское искусство нужно не только, да, в бизнесе, это про продажи, да, все равно адам баласы сатканга муктажбыз. Муктажбыз. Я все таки наверное, на русском буду говорить. Мага кыргыз тилинде ыңгайлуу, сизге орус тилинде ыңгайлуу, бирок илимибиз элге жеткиликтүү болсо болду, айта бериңиз. Айта берейинби? А то мен кыргызча ойлоном деп эле тормозить эте берем да ушинтип. Для бизнеса ораторское искусство крайне необходимо. Человек должен уметь продавать. Вообще многие думают, что продажа только где то в торговле. Продажа себя, ну, в таком правильном смысле, да, продавать себя мы всегда продаем. И получается, что это уметь надо еще и в семейной жизни. Начиная девушка, которая планирует выйти замуж, она уже должна уметь красиво говорить. Вы согласны с этим? Албетте. Мен тележурналист болуп, анан кыргыз тили филологиясында сабак берип, журналисттерди окутуп, анан чоң чоң иш чараларды алып барып, башкарып жүрүп эле мамиле экспертине айландым. Эмнеге? Себеби сүйлөө чеберчилиги, баягы орусча айтканда, исключительно мамилелердин эсебинен ишке ашат экен. Мен сонун эле сүйлөөчү болчумун, сүйлөбөй калдым. Эмнеге? Апам уруша берип, сүйлөбөй калдым. Күйөөм ушинтип мени басмырлай берип, оюмду жеткире албай калдым. Кичинекейде ушул балам көбүрөөк урушуп койдум эле, азыр оюн ача албай титирейт. Бир жолу чочутуп койдум эле, балам сүйлөбөй калды дегенден улам, зарылдыктан улам мен сүйлөөнү үйрөтүш үчүн мамиле эксперти болуп чыгышка аргасыз болдум. А могу жерден баштап кылыпсың, аны монтип жеңебиз, харизманы могу жерден кошобуз, ал сенин чын жүрөктөн кирүүңөн жана берилүүңөн деп олтуруп, мамиле эксперти болгондо мен түшүндүм: сөз бул жан дүйнөнүн абалы экен. Ооба, ушул жерден акырындап үй бүлөңүзгө өтөлү. Үйүңүздө кандай кылып, кайсы тилде сүйлөшөсүңөр и как так получилось вообще, как вы воспитываете своих детей именно вот тому, что вы учите, ну, как эксперт по ораторскому вообще? Нургүл айым да, Кыйын айым да өзү баягы байкап коюп атпайбы, биздин маегибиз башталгыча мен кызым менен орусча сүйлөшкөнүмдү көрдүңүз да, ошондон улам берип атканыңызды билип атам. Мындай болду: мен өзү кыргыз тил, мамлекеттик тил менин жашоомдун өзү болуп калды. Анткени мектептен мен. Республикалык олимпиададан 2 жыл катар жеңүүчү болуп, биринчини алган окуучумун. Келип кыргыз филология факультетин бүттүм и журналист болуп иштедим мамлекеттик каналда и маданий руханий бөлүмдү баштап, жетектеп калдым. Республикалык кыргыз тили коомунун вице президенти болуп калдым. Анан менин жашоом, патриоттуулугум, бар жогум кирип, анан бир нерсени түшүнө алчу эмесмин: эмнеге балдарын орусча сүйлөтөт депчи. Аллах Таала ушундай кудуреттүү жана күчтүү зат, мага түшүндүрдү: менин балдарымдын баары кыргыз тилде сонун сүйлөйт, төртөө. Бешинчиси 3 жашка чейин сүйлөбөй туруп калды. Анан биз логопедке, адиске бардык. Күнүнө чоң акча төлөйм, бирок бир айда жыйынтык болгон жок. Анан мен барып, баардык эле кардар катары талабымды коюп, акчам кетип атат, кызым сүйлөгөн жок десем, айтты да: «Бизде азырынча кыргыз тилдүү логопед жок. Мен нанды хлеб деп окутуп атам, эжекеси. Сиз үйгө барсаңар, баарыңар нан десеңер, бул хлеб бекен, анан нан бекен деп сүйлөбөй коет. 7 жашка чейин орусча сүйлөйсүздөр, тилди чыгарып алып, эки тилде кыласыздар», — деп. Ошонун эсебинен карап көрбөйсүзбү, бир күндө анан баарыбыз орусча сүйлөп калбадыкпы, кичинекей кызымдын тили чыксын депчи. Бул тууралуу мен хейтке да калам, себеби ал кызым менен кез кез сторис тарыхча тартып чыгарып калсам, ал орусча сүйлөсө, ана эжеке дешет да. Бул тагдыр, бул кээде катуу кетпе, пендем, сыноо сенин башыңда бар деген нерсе. Бирок кудайга шүгүр, азыр «сен сулуусуң, мен 5 алдым бүгүн» деп кыргызчанын баарысын сүйлөгөнгө аракет кылып атабыз. Негизи мен бир талапты коем: балдарым, мен силердин апаңармын, могу сулуу жигит атаңар. Биздин үйдө мама папа жок. Эгерде мама папа десеңер, жооп бербейм. Жети тилде сүйлөгүлө, немистин түшүн жоруп, кытайга котормочу болгула, бирок мага апа деп кайрылгыла деп айтам. Анткени улуттун баалуулугу биринчи тили, адабияты, маданияты, салты менен сакталат. Ошого мекенчил адам катары ушинтип салым кошуп атам деп ойлойм. Анан канчалык натыйжасын берип атат, билбейм. Бирок негизи балдарымдын оюн жеткирүүсү жакшы, өзгөчө. Мен аябай көп какшыктайм балдарымы. Өкүрүп бакырып урушканга караганда какшыктаган жакшыраак. Мисалы, үй жыйнап отурганда: «Балдарым, силер кичине сүйлөшүп отура тургула, мен туруп могуларды жууп ийейин», — десем эле: «Ой, апаке, ушинтесиз да», — деп анан кошо жууп калат. Какшыкты түшүнөт. Демек, сөз чеберчилиги, кабыл алуусу бар, кыргызча ойлонот. Азырынча ушул эми. На совесть да вы их. Ну вот мен дагы Оштун кызымын да. Ош жакта өзү негизи орусча аз эле, мындай аз сүйлөшчү да. А вот кечээ апам менен көп. Барып келдиңизби айланып, тууганчылап? Жок, апам менен, апам Көлдүк. Көлдө болсо, наоборот, орусча аябай Орусташып кеткен, ооба. Сүйлөшөт экен да. Орустар кыргызча сүйлөшөт. Мына бизде Денис устаз караколдук болуп айтып берип атат да, вот вокруг деп, и он очень хорошо знает русский язык. А в то же время вот апам дагы орусча окушуп, орус класста мындай жалаң, наоборот, вот так да. Ошондо это все таки зависит от места пребывания да, места обитания да, сфера вокруг. Вот на язык действительно в Ошской области больше кыргызча айтышат. Бул эмне менен? Өзбекче аралашып. Бул эмне менен түшүндүрүлөт? Эми мен филолог, окумуштуу катары айтайын: кыргыз тилиндеги ар бир региондун говору сөзсүз алар алака кылган, жашаган улуттар, кошуналарга байланыштуу жана жашоо образына байланыштуу болуп эсептелинет. Ош жергесинде шаардын айланасы, райондор эмес, өзбек калкына жакын жана өзбек тектүү адамдар жашагандыктан, алардын тили ширин болот. Анан сатуу, соода, тейлөө өнөрүндө болгон үчүн, алар менен тынымсыз байланышка туура келгендиктен, айрым сөздөрү, лексикондору кирип калгандыгы бар. Бирок ошого карабастан кыргыз тил, орус тил, анан өтө мээнеткеч эл, жыш болуп калган, жашап кетүү кыйын болгондуктан, баардык тилди өздөштүргөнгө балдары тың болот, жашап кетүүгө, бизнесте ушундай болот. Ал чындык. А эмнеге Көл тарапта орусча болуп калды дей турган болсо, Көл бул кыргыздын мүрөгү, чүрөгү, бермети деп айтабыз аны. Пржевальский деген бир илимпоз абабыз келип туруп. Могул жерде бир кооз жер бар экен, жердин эле киндиги экен, бейиштин өзү экен деп изилдемиш болуп айтканда, бизди оккупациялык, баскынчылык саясатында келген империя, ошол мезгилдеги, эми азыркы Россия Федерациясын айткым келген жок, ошол мезгилдеги баскынчылык россиялык империясы келип отурукташып алган. Ошондон качып, билесиздер да, баягы 16-жылкы эл кыргын болгондо түндүк эл кырылган, түштүк эмес. Анткени ал жака орустар жете элек эле. Ал жак Хива, Өзбек, Кокон хандыгынын басымында болчу. Ошондуктан бул орусча сүйлөп калгандыгы, булардын тыгыз жашап калгандыгы жана жерин ээлеп алгандыгы. Биз Ош жергесинде өзбектер менен кандай тыгыз сүйлөшсөк, орустар менен. Мен Көлдөн билем, мектеп деген сөз колдонулбайт дээрлик, школ дешет байбичеси дагы, башкасы дагы. Муну сынабайт. Казак элинде анашым, шеше деген сөз жок, мама. Мама деген казак сөзү болуп калган. Бул жашоо образына жана кимдер менен алакалашканына байланыштуу. А көп тил билген илимдүү адамдар баардык региондо бар. Ошон үчүн, когда веду подкасты, очень много людей, которые так же, как и я, разговаривают, орусча, кыргызча аралаштыргандар аябай жакшы түшүнүшүп атышат да. Если, говорит, таза кыргызча сүйлөшсөңөр, говорит, биз кирбейбиз андай подкастка, потому что биз мындай нукура кыргызча жакшы түшүнө албайбыз. А так как у вас есть микс, дейт, мы, говорит, вас очень хорошо понимаем, дейт. Вот так разобраться, почти каждый кыргыздар деле сонун эле, мындай түшүнбөйм деген кыргыздар деле түшүнүшөт орусчанычы. Ошол эле киного, «Аватар» киного барышат, тияка бияка барганда орусча кинону сонун эле көрүшөт. Эми где то капризничать этип калышы мүмкүн, таза кыргызча сүйлөбөйсүңөрбү депчи. Но я думаю, что смысл все равно он понятен, потому что мы в действительности такая страна, мы гибкие люди. И сколько кыргызстанцев ошол эле Ош жактан Россияда жүрүшөт, ошол эле орустар менен канча иштешип атышат. Конечно, өздөрү эле кыйналып атышат от того, что они не знают русский язык. Я сколько там была, видела, что они вот этот метод переговора им очень сложно дается. Ну, со временем үйрөнгөндөр, им легче становится. Поэтому знать и русский, кыргызский, вообще знать несколько языков, по моему, это өзүңөргө эле это да, как во благо, да. Ооба. Вот ошондо, получается, мы продолжаем. По поводу языка понятно, а по поводу вот именно вот этого ораторского искусства, вот это вот уметь свои вот эти чувства рассказывать, общаться. Ошол эле келин, например, вот күйөөгө чыкты, жолдошу менен, кайненеси менен, вот это вот умение разговаривать, насколько это ей же помогает для создания счастливой семьи? Мындай да, Нургүл айым, дүйнөлүк этикет боюнча адистер айтат, менмин деген психологдор айтат, үн, тембр, дикция, харизма боюнча эксперттер айтат: дүйнөдө адамды кымбат, улутуна карабайт, жынысына карабайт, мамлекетине карабайт, кымбат көрсөткөн же тескерисинче көз алдыңда арзандатып жиберген 10 негизги сыпат болот. Ошонун биринчиси бул адаттар дейт. Сүйлөп атып мынтип оозун тарта бериши мүмкүн, мурдун чукушу мүмкүн, шырк деши мүмкүн, башын тырмай бериши мүмкүн, тамак жеп атып колун оозуна салып тишин чукушу мүмкүн. Бул адаттар көз алдыбызда арзандатат. Ошол эле мезгилде отурганда сөзсүз колун коюп отурушу мүмкүн же угуп атканда сөзсүз көзүн карап угушу мүмкүн. Көз алдыбызда бизге адамды кымбаттатат, ак сөөк көрсөтөт, орустар аристократ деген. Ошонун экинчи орунда сүйлөө маданияты турат, кантип кымбат көрүнөсүң. Ошон үчүн адамды кыргыз элинде жылкы кишинешкенче, адам сурашканча деп айтат. Ошондуктан үй бүлөнүн сакталышында тил маданияты, тилим бар деп сүйлөй бергенге караганда, кайсыл мезгилде унчукпай коюу адеби, ошол эле мезгилде сүйлөөнүн чеберчилигине бул эмоция, харизма, мимика, жест, тембр, дикция, пауза, интонация дегендер кирет. Ошол эмоцияны көзөмөлдөп кошуу дагы аябай чоң мааниге ээ. Ошондуктан күйөөгө тийүүдө мен сизге эки окуя айтып берейин. Биринчиси, мен бир иниме кыстаап калдым: «Сонун кыз бар экен, барып таанышып келбейсиңби?» — десем, «Макул, эже», — деп барып таанышып, 5 мүнөт тургандан кийин эле жанагы кыз айтыптыр: «Болду эми, сиз бара бериңиз», — дептир да. Анан жаман болуп кетиптир да. «А эмне, мен жакпай калдымбы?» — дептир. Десе, «Жок, сиз жука кийинип алыпсыз, азыр жамгыр жаачудай болуп турат, үшүп каласыз», — дептир да. Бир эле ооз сөз. Мен ошентип ойлондум, ошол кыз мени аяды деп, жакшы көрүп, экөө үйлөнгөн, азыр балалуу чакалуу, тынып калган, күлүп калам экөөңдү мен тааныштыргам деп. Бир сөз, көрдүңүзбү? Ошол кыз «Бара бериңиз» деп атат, а тиги бала сурап атат «Эмнеге?» деп. Эгерде ошол сурабай эле кетип калганда, мен жакпай калыпмын деп. Көрдүңүзбү, мамиленин маанилүүлүгү, суроонун, сөздүн маанилүүлүгү десе, ал да чынын айтып атат: «Жок эми», — деп койбой, «Жок, сиз үшүп каласыз», — деп атат. Көрдүңүзбү, үч сүйлөмдөн турган диалог бир өмүргө жете турган энергия болду. Ооба, целая семья создалась. Алардын үй бүлөгө курулушу, бул нике кайып, Аллах Тааланын өкүмү болчу, бирок себепчи өздөрүнүн мамилеси, сөзү болду да. А экинчиси, бир келин менен кайнене мага жеке кабыл алууга келди. Келин ыйлайт: «Ушул убакка чейин кайненем экөөбүз такыр урушкан эмеспиз. Кайнатам өтүп кетти өткөн жылы, болду, ушундан бери эле кайненем мага асылганын койбоду, таарынат, апам байкуш таарыныпсың деп күйөөм экөөбүз урушабыз, болбой эмне кылышты билбей калдым», — депчи. Анан кайненесин чакырып, сүйлөшүп отурсам, келин орус тилдүү кыз экен, сүйлөгөндө оюн түз жеткирет. Анан бирдемени байкап калып: «Ай, андай кылба», — десем, «Эмнеге андай кылбайсыз?» — десе, «Тиги аңтарылып кетет», — десе, «Ой, апа, өлө турган кыйынсыз э», — дептир да. Ансыз да күйөөсү өлүп, эми ал да кетти го деп өксүп турган аялга: «Бул жалгыз келиниме эми мен өлгөнүм эле калган турбайбы, баарыбызды өлтүрүп, дымдап коюп, хозяйка болуш керек экен», — деп өксүп турган эмоциялык абалда аялга катуу тийиптир дагы, анан кырсыгып калыптыр. Бир сөз: «Өлө тургансыз э, апа», — деген. Майра Керим кызы деген кыргыздын төкмө акын айымы болгон, кыргызга жеңе болуп келип, эне статусу менен өлдү, казактын кызы эле. Ошол кайненесин ушундай урматтап, жанында жүрүшүп экен. Кайсыл жерге барсак, «Бул кайненем» дейт экен да, сый көрсөтүптүр, жетелетип: «Мынакей, мен жакшы аял, бул кайненем», — дейт экен. Кийин келин алганда чыгып сүйлөп, кайненеси: «Келиним, — дептир, — каерге барсаң, сүйлөп, мактап туруп, жайкап туруп, өз энем деп койбой, кайненем деп көрсөтөт элең. Мен өткөрүп бердим сага бүгүн кайненеликти», — дептир да. «Көр кайненеликти», — деп. Бир сөз: апабыз, бул менин жолдошум төрөгөн апам, бул экинчи апам, апам да кайненем деп кошуп айтса, ошончолук катуу тиймек эмес. Көрдүңүзбү, ошончо сыйып, жетелеп, тааныштырып, мактагандын аркасынан бир эле ооз «кайненем» деген, мына колунун аркасын жайкап сүйлөгөн сөзү кандай катуу тийип атат. Мына үй бүлөлүк мамиледеги аялга сөздүн орду. Мисалы, күйөөңүз иштен кечикти: «Качан келесиң?» Мен айтам, табу эвфемизм деп билгиле, күйөөгө айтпай турган фразалар: «Качан келесиң?», «Каякта жүрөсүң?», «Дагы унутуп калба», «Сен ушундай элең», «Сенден жакшылык көрбөдүм». Ошибки, пять ошибок. Айтпаңыз бул сүйлөмдөрдү, фразаларды. Анан айтат да: «Эже, анда эмнени айтабыз? Ошого эле ылайык мамиле кылышат алар», — депчи. Кечигет, жоголуп кетет, айтсаң, баягыны кайталайт, досуна тыйынын берип алдатат. «Анан эмне кылышыбыз керек?» — дегенде айтам да: Кудай Таала сага эркекти баксын деп берген эмес бизге миссия, бизге шык берсин деген миссия берген, бизге мээрим берсин деген, бизге коммуникациялык байланыштыргыч функция берген. Сага ажаткана казып, бала тойдуруш же күйөөнү багыш берилген эмес, бизге ынандырыш берилген. Анда изден. Тамак бышты эле, сен келсек жемекпиз деген сөз «Тентибей келатасыңбы, биз ачка тура берелиби?» деген сөз которулат. «Дагы унутуп калба» дегенге караганда «Эстетип коеюн дедим, жумушуңуз көп да» десең, «А, мен мандражмын, рас эле» деп эстейт. Анан неме, «Сен өзүң билесиң го, бирок менин оюмда» деп айтсаң, үйрөткөндөй болбойсуң. Ага бербе, ал досуң аферист десең, сен үчүн барып берет. Себеби бизде подкаблучник болбойм деген эркектин эгосу бар. Себеби биз ошентип чоңойтобуз аны, багындыруучу болуп деп айтабыз да. Мына үй бүлөлүк мамиледеги жөнөкөй сөздүн, маданияттын орду. Методом правильного переговора. С любым, да, вот человеком, особенно с близкими, кандай вот можно мирным путем все это решить, да? Кудай Таалам же действительно, как вы говорите, язык дал, но его правильно надо использовать. Тил менен как можно страшно вещи сделать, скажите? Да. Вот ушел момент. Больно сделать можно. Вроде бы такая маленькая частичка тела, да, она может так испортить, да? Слова не воробей, вылетит, не поймаешь деп орустар айткандай. Большинство кайсы проблема менен к вам обращаются? Эң көп мага кайрылган проблема: «Сөз байлыгым жок», — дейт. «Айтайын дейм, жетпей калат», — дейт. Анан мен айтам: сөз байлык деген бул кадимки эле сиздин үйүңүздөгү, айталык, сиз укмуш, мынакей, сиз тигүү өндүрүшүндө жүрөсүз, жеңил өнөр жай. Мына жарманкелериңизге катышып жүрөбүз, эл аралык рынокко чыкканга аракет кылып атасыз. Укмуш дизайнер болуңуз, укмуш чеберлериңиз болсун, машинеңиз жана тигүүчү машинелериңиз эң заманбап үлгүдө болсун. Бирок кездеме жок болсо, эмнеден тигесиз? Кагаздан тигесизби? Туура. Же жалбырактанбы? Ошол сыяктуу миң айлакер, миң билимдүү, миң күчтүү бизнесмен, миң сатуучу бол, бирок сөз байлыгың жетпесе, кантип оюңду жеткиресиң? Ал үчүн бир гана жолу бар: китеп, китеп, китеп. Анан ойлойбуз биз: «Нуркуз эжеке айта берет да, ал шаарда жашайт, анан үйүндө киши көп, анан иш оңой, анан күйөөсү түшүнөт болуш керек, анан китеп окуйт деген. Мен деген тамак кылам, анан мен нан жабам, анан мен деген үйдөмүн, менин балдарым, бөбөктөрүм кичинекей, ишим оор, мен деген тигишим керек, мен деген жүктөшүм керек, бошобойм, анан чарчап калам», — деп. Бул шылтоо. Философияда себеп, натыйжа, шылтоо деген үч категория бар. Ушул үчөөнү ажыратмайынча ушундай боло берет. Бүгүн китеп окуганга убактың жокпу? Анда аудио китепти кулакчынды тыгып ал дагы укта, анан китеп окудуң сен. Балаң такыр китеп да угузбай, башка да кылып атабы? Жомокту коюп кой, бир баалуу Рамаянаны коесуңбу, балким, жанагы Гофмандын жомокторунан коюп коесуңбу, Андерсондун жомокторунун киносун коюп коесуңбу. Балаң да көрөт, сага да сөз байлык. Сен аны эстеп калуу жана сөз байлыгын, мамилелерди эстөө жоопкерчилик менен көр. Сен 10 мүнөт китеп окудуң. Сен бүгүн жалаң колуң менен иштешиң керек, башка болбой атат, китеп окуганга убактың болбой атат. Анда эртең менен 20 мүнөт эртерээк тур да, бүгүн 20 мүнөт китеп оку да. Башка жол жок, ушул. А бирок ошону колдонуу чеберчилик, бул өзүнчө илим. Ага мен атайын отуруп алып окутам. Вроде бы как правильно, да, а в то же время очень многие говорят, что я очень много читаю. Но когда приходит момент, элементарно тост, пожелание, ошол моментте я теряюсь, я не могу сказать, и поэтому такое ощущение, что все мои книги, ну, калып эле, да, вот просто где-то в голове и внутри осталось. Вот как с этим быть? Ушул нерсени мен түшүндүрүш үчүн мындай деп айткым келет да. Айталык, мен дайыма эле апам нан жапканда жардам берип жүргөнмүн, тандырын кызытып, камырын ыйлеп, анан анча мынча апам жабыштырып койгон нанды үзүп алчумун, бирок өзүм жаба албайм. Апам экөөбүз турсак эле мантыны түйө алам, бирок өзүм жая албайм деген нерсе. Китепти окуганда эстеп калуу и ошол китептин ичиндеги сөздөрдү кайра колдонуу, практика, жоопкерчилик менен окуш керек. Мен да билем ошондой адамдарды: басса турса колунан китеп түшпөйт, анан «Эмне демекчибиз?» О деп тост айтат. Аларда кайра колдонуу жоопкерчилиги жок. Мен дагы билем, аябай көп Курандын сүрөлөрүн жатка билген жакшы адамдарды, эрте тургандарды билем, бирок намаз окубаса, ал окуган жок да. Ал жаттаган сүрөсүн колдонбосо, практикалабаса, ал окуган жок да. Практикага киргизиш керек. Действовать надо уже. Раз прочитала, это можно, нужно пересказать, да, научиться пересказать. Демекчи, бүгүн эле бир китепти окуп калдым. Бүгүн бир сөз уктуңузбу? Аны бүгүн тостто колдонуңуз дейсиз, бирок көнүп каласыз. А вот это вот внутреннее переживание, волнение, мындай. Немеси титиреп турат. Это с чем связано? Вот вроде бы мээсинде вот этот весь словарный запас есть, например, да, такие тоже есть люди, но вот именно вот этот страх перед публикой, перед даже вот один на один иногда многие волнуются. Вот я канча гости, конечно, у меня профессионалы, они классно, все у них спокойно, а мындай вот сүйлөшүп неме кылганда какое то волнение, глаза отводят, вот это вот все. А также келиндер күйөөсүнүн жанында волнениясы бар, айта албайт да. Вот вроде бы тили сонун сайрайт башка жерде, а күйөөсү менен сүйлөшө албайт. Это психология, состояние. Негизи бул баардык нерсе бизде нерв, психология, ошо менталдык акыл менен тыгыз байланышкан. Бирок бул жалпысынан биз эл алдына чыгуу өнөрүндө публичное вступление деп коет, ошондо сүрдөө сезими деп коебуз. Ошол сүрдөө сезимин кантип жеңүү боюнча практикалар кылганда айтат: адебий упражнение кыл, секирбей жата кал, тура кал, колуң көнүгүү жасабай дейт. 100 жолу жасабайсыңбы отжиманияны, эгерде үч нерсени аткарбасаң, бул сезим кетпейт. Биринчиси, бул сүрдөө сезими деп кабыл алуу. Экинчиси, аны жеңип же өткөрүп жиберүү: келди, келди, бул өтүш керек, буну сүрдөдүм деп. Же үчүнчү жолу бар, моюнга алып ачык айтуу: мен сүрдөп атам, мен сүйлөй албай атам, ох, өткөрүп ийейинчи деп айт. Ошондо аркы кишиге да түшүнүктүү, өзүң да айтып алдың. Сен анча мынча алып карап аткан болсоң, анда ал сүрдөп аткандыгың. А сүрдөп аткан эмнеден келип чыгат десе, бул нормалдуу. Менмин деген адам да сүрдөйт. Сүрдөө, уялуу, жоопкерчилик сезим деген бул динибизде да айтылат: уялбай калган адам коркунучтуу деп. Бул жоопкерчилик, бул жакшы сыпат. Сиз уялып атсаңыз, сиз сүрдөп атсаңыз, сиз титиреп атсаңыз, мен куттуктайм, сиз ыймандуу адам экенсиз. Болгону эле аны кабыл алып, тосуп алын. Айталык, сизге бир куда келе атат же күтүүсүз конок келди, келе атат экен: ай, тамагым быша элек, эмне болду, үйүм бытыраң, кебетем кандай, көйнөгүмдү алмаштырбай калдым, электрга жарык өчүп калган болчу, эй деп эле кыйкыра берсеңиз эле, өзү болуп калса, чогуу кыйкырат элек. Болбойт. Же кабыл аласыз дагы: коногум келип калыптыр деп, келиңиздер, электрибиз өчүп калып, бир аз сүйлөшүп отурасыздар, мен эшикке очокко бышырып деп айтасыз. Же болбосо кечирээк келип, мантым эми түйүп аттым эле, сонун болот экен, экөөбүз сүйлөшкөнчө бышырабыз дейсиз. Же эчтеке болбойт, ал деле ошондой, киргизип отургузуп коюп туруп бышырасыз. Кыйкыра берсеңиз, тамак бышпайт. Сүрдөө сезими деле күтүүсүз келген коноктой. Аны же чогуу манты түйдүрүш керек алып чыгып, же ичкери отургузуп коюп, сиз батыраак кыймылдашыңыз керек, же айтышыңыз керек: свет өчүп калып, ит эле болбодуму, көчөдөн тамак ичелиби депчи. Сүрдөө сезимин ушинтип тосуп алганды үйрөнмөйүнчө, аны жеңип салуу мүмкүн эмес. Ага байракты алдырып жибербеш керек, ал сиздин үстүңүздөн башкарбаш керек. Сизди могу үстүңүздөн туруп карап: кана, Нургүл, бир секирчи, титиречи, териңден чыпылдап сөз чыгып, бетиң кызарсынчы дебеш керек. Келдиңби, жакшы болуптур, сен келип жүргөн адамсың, бул жака өт дегендей, сиз үстүнөн карамайынча, ал бизди башкара берет. Вот это получается уверенность, да? Человек должен все таки быть уверенным, чтобы вот ошондой тосуп алыш, да? Это все таки с детства, да, психологи говорят, воспитаниядан болобу ушул? Ооба. Кандай семьяда ошол бала чоңойду, ошол кыз, откуда у нее? Чөйрө, тарбия сөзсүз таасир этет, бирок ишенимдүүлүк бул даярдык менен келет. Айталык, бир той болду же аябай чоң иш чара болуп атат, анан бир 200дөй айым жүрөбүз. Ошонун 20сы эле кайкалактап ары басат, бери басат, калган 180ибиз ошону ары бери карайбыз, тиктейбиз, жарымыбыз суктанабыз, жарымыбыз ушактайбыз, жарымыбыз сындайбыз, жарымыбыз хейт этебиз, жарымыбыз көрө албайбыз. Неге ал 20 адамды биз тиктейбиз, тааныйбыз, калган 180 и другие аларды карап отурабыз? Анткени ал 20 аял тойго даярданган: чачын жууган, боегон, макияжды кылган, сочетаниясы, үндөшүүсү менен кийимди кийген. Алар ишенимдүү, даярдыгы бар, ары бери басат. А биз 180ибиз бирибиз тойдон чыгып шашылып келгенбиз, бирибиздин чачыбыз жуулган эмес, бирибиз самса жеген бойдон тишти чайкабай калдык, а дагы бирөөбүз үйдө отурган бойдон эле келе калдык эле и кечээ костюмубуз жуулуп кургабай калган. Ошон үчүн биз туруп кайкалактап баса албай атабыз. Тигинин стандартына жооп бербейбиз. Сиз да сүрдөгүңүз келбесе, ишенимдүү болгуңуз келбесе, анда сөзүңүздү даярдаңыз, кийимиңизди даярдаңыз, сезимиңизди тарбиялаңыз, эмоцияңызды, мимика, жест даярдаңыз, харизма өзү келет. Ойлошот, бизде эң чоң жаңылыштык: харизма бул төрөлгөндө келет деп. Мен ушундай харизмалуу адамдарды билем, такыр сулуу деп айтууга болбойт эле. Алар төрөлгөндө сулуу болуп төрөлгөн жок эле, бирок ушундай уккан сайын жайкап уккуң келет. Кээ бир кишини гана мени таң калтырчы деп тосуп аласың, бирок кетип атканда «А» деп узатасың. Эмнеге? Анткени ал ичинде ошол толкундоо сезимдерин жеңип, чын жүрөктүүлүк менен мени күтүп атат, менин даярдыгым жакшы, мен айта алам, мен ынанам деген ишенимдүүлүк менен келгендиктен, «Вау» деп улантасыздар. Эмнеге политикада тааныбаган адамга добуш беришет, саясатта? Анткени ошол сөзү менен кылыгы, ишенимдүүлүгү, аракети, басыгы, харизмасы менен сиздин жүрөгүңүздөн орун алат. Бир ырчыны деле жакшы көрөбүз, үнү деле жок, эмнегедир жакшы көрөбүз. Анткени анын ишенимдүүлүгү, даярдыгы, мындай ишенет да. Айтор, эгерде бир жып-жымшык эле, анча сулуу эмес эле, бою орточо эле бир кызды баарыбыз сулуу деп эсептеп аткан болсок, анда ал өзү ишенет сулуу экенин. Значит, в первую очередь это полюбить себя, чтобы, как, в смысле, полюбить себя? Свою самооценку повышать. Өзүн баалоо деген сезим бул үч багытта түшүп кетет. Биринчиси — чөйрөдөгүлөрдүн сени тоготпогон мамилесинен, экинчиси — өзүңдүн абалыңан ынанбагандыктан, сен ынанбайсың, а үчүнчүсү билимдин тайкылыгынан түшөт. Ошондуктан биз өзүн сүйүү десем, эмнегедир эгоизмге алмаштырабыз. Ал мен эле болоюн, могунун баары чукча деген сөз. Өзүн сүйүү десе, бул текеберлик менен алмаштырабыз. Текеберлик динибизде өтө жаман сыпат жана көп нерседен да чоңураак күнөө болуп эсептелинет. Высокомерие, горделивость, да? Мен эле болоюн, койчу ушуларды деген сөз. А өзүн сүйүү деген кемчилиги менен кабыл алуу. Нуркыз, сен бүгүн кичине тартынып турасың, бирок сөз байлыгың жакшы, үнүң анча эмес, бирок сен окусаң, колуңдан келет. Баса, бүгүн анча сүйлөй албай калдың, бирок сен эл алдына чыктың, тосмону сындырдың, музду жардың. Эртең мындан жакшыраак сүйлөйсүң, даярдан деп таптап, жоопкерчилик айтып, кемчилиги менен кабылдап, өзүн өткөргөн адам — бул өзүн сүйүү. Биз өзүн сүй десе эле болду. Азыр психологдор, псевдопсихологдор айтат: «Өзүңү сүй», — дейт. Болду дейт, мен кайненеме чай койбой турган болдум, анан күйөөмдү сыйлабай турган болдум дейт. Боже мой, бул бир келген жашоонун рахаты, бактысы. Бирөө үчүн кээде өз жыргачылыгыңан баш тартып, ошонун кубанганын, бактылуулугун көрүү менен сага болгон кайтарымын сезүү бакыт да. Бул мамиле да, бул коом, бул социум. Болбосо өзүбүз эле акчабызды өзүбүзгө сарптап, алтындарыбызды илип алып, жакшы лагман жеп, асманды тиктеп жашай бермекпиз да. Ошон үчүн өзүн сүйүү — кемчилиги менен кабыл алып, өзүн өнүктүрүү. Ошондо самооценка өсөт, өзүн баалоо ошол. Но именно биздин кыргыздар, вот такая национальность, такой менталитет у нас, вот это вот «я такая» деген айткан мындай у нас намного меньше, да, вот какой-то дефицит самовлюбленности. И биздикилер, наоборот, өздөрүнүн самооценкасы аябай заниженный, и поэтому эң жакшы келин, наверное, кыргыз келин деп ойлойм да. Вот знаем очень много национальностей, и, может быть, я ошибаюсь, но большая часть кыргыз келин все равно имандуу, все равно, вот как это называется, вот кыргызча? Ну, икемдүү. Покладистый болот да, все равно мындай кайшы сүйлөбөгөн, все равно мындай баш ийгич. Баш ийген. Тартуу, туура эле. Ушундай келиндер да биздикилер, кыргыздар. И это иногда во вред болуп атат да, что она слишком. Вот именно самооценка очень заниженная. И наши мужчины этим пользуются. Может быть, они не специально пользуются. Может быть, с такой келинкой, с такой женой скучно или что? Почему происходят конфликты, разводы в нашей стране в большом таком количестве, при том, что келиндер такие вот покладистые? Что скажете? Мен эми мамлекеттик кызматта да жүрдүм, бир жыл Ош облустук айымдар кеңешинин төрайымы болдум, асылзат айымдарын түптөп, ошол коомду жетектеп жүрөм, адвокат болдум. Асылзат айымдар деп ЭлТРден 67 жолу берүү жасадым. Айымдар менен өтө көп иштеткен адам катары бир нерсени айтайын. Бүгүнкү күндө официалдуу статистика боюнча, өткөндө эле Экономист.ру, Экономист.kg сайты чыгарышынча, ажырашуу ар бир төртүнчүсү, 10 000 адам бир жылда баш кошсо, 2,5 миң ажырашып атат дейт. Эгерде көпчүлүгү жашы жете электен мурун баш кошуп аткандыгын анча мынча, анан дагы нике күбөлүгүн каттатып алганча эле 1-2 айда ажырашып аткандарды эске алганда, бул сан андан да көп болуп кетеби деп кайгырып, мен Фейсбук баракчама атайын пост да жасадым да. Бүгүн койгула, сен аныкы, мен мунуку дегенди токтотуп, ушуну карайлы. Анткени үй бүлө институту болмоюнча, ал үй бүлө кичинекей мамлекет, чоң мамлекетибиз ыдырай баштайт депчи. Буга мен үч себепти көрдүм эксперт катары. Биринчиси, сиз айткан келиндин баары жокко макул гүл, майлы гүл болгондугу. Боло берет, мен таарынбайм, андай мындай. Сиз деле, мисалы, мен эки жолу «Сиз суу ичесизби, төргө өтөсүзбү?» десең, «Жок, мага ушул жерде жакшы, мен суу ичпейм» десе, үчүнчү күнү мен сизге суу сунуштабайм. Анткени Нургүл Мамасалиевна бул суу ичпейт, суусабайт, чарчабайт, бул робот деген мээмде программа болот. Биз каалоолорду айтпай атабыз. Анан эмне кылабыз? Жарылганда бомба жарылып кетет, биз да Израиль болуп кетебиз. Ошону дароо эле башында эле айтып, «Азыр ичким келген жок, 15 мүнөттөн кийин ичейин», сенин оозуң бар экенин айтыш керек да. Сизге арзаныраак көйнөк алып келип койду эле, «Ай, рахмат» деп койдуңуз эле, кийин жалаң эле арзан көйнөк ала бере турган болуп калды. Сиз жарылдыңыз, «Мен силерге ким көрүнүп атам?» депчи. Биринчи алып келген күнү эле и «Ушунун оригиналы же болбосо сапаттуураак кездемеден бар бекен?» деп айтууну үйрөтүшүбүз керек кыздарыбызга. Экинчи көйгөй ушунун эле тескериси: мен эмнеге чай куям, мен эмнеге послушный болушум керек? Мына мен кайненемдин тапшыкесин тескери кийгизип, күйөөмө баш ийип олтурбаймынбы деген тенденция болбогон нерседен үй бүлөнүн бузулушуна алып келип атат. Үчүнчүсү соц тармак. Бирөөнүн кооз жашоосу, бирөөнүн берген гүлү, бирөөнүн аны тренд кылып да тартып чыкпадыбы: машинени ачат, күйөөсүнө гүлдү берет, анан машиненин үстүнө жанагы лепесток розанын тажычаларын коет, астына айфонду коюп туруп, анан кайра эшикти ачып, «Сүйүктүүм, ушунун баарын сен мага алдыңбы?» деген сөз. Соц тармак бул биздин виртуалдуу жашоо. Биз ал жерге мактана турган нерсени гана коебуз. Ошону түшүнгүлө, жаштар, дегим келет да. Неге Нургүл Мамасалиевнанын эле күйөөсү эле гүл бере берет? Балким, сиз бардар аялсыз, өзүңүз сатып алып эле, өзүңүз пиарга иштеп аткан болушуңуз мүмкүн. Мен аны билбейм, силер менен жашап аткан жокмун үйүмдө. Балким, сизди кечээ аябай былчылдата уруп, анан бүгүн күйөөңүз гүл берип аткан болушу мүмкүн. Ошон үчүн ошону кабыл алып түшүнүш керек. Ушул үч нерсе болуп атат. Сиз бир тараптуу карабаңыз, үч тарабыбыз тең бар. Анан азыркы бүгүнкү дүйнөгө болгон мүмкүнчүлүктөрдүн ачылышы. Мурун мен балдарым менен ажырашып кетсем, кантип жашайм, каерге барам, кантип батам деген нерсе. Бүгүн ипотекага үй алуу каралган, бүгүн квартирага, бүгүн онлайн балаңы эмизип отуруп, сатуу менеджери болуп акча таап кетсең болот. Ошондуктан ажырашуудан коркпой калгандан улам да үй бүлөнүн бузулушу оңой болуп калды. Бул жагы да бар. Мындай караганда, өз алдынчалуулук, жаңы мүмкүнчүлүктөр дагы үй бүлөнүн тез бузулушуна алып келип атат. Көбүрөөк ажырашпаганга аракет кылуу жакшы. Динден кабарыңыз бар, мынакей, арш асман жердин ортосундагы жана биз билген макулуктардын эң чоңу бул арш деп айтылат. Жер менен асмандын ортосунда тирөөчү, өтө чоң нерсе деп айтылат. Ошол адам ажырашканда арш титирейт дейт. Ушунчалык чоң трагедия дегенди бергиси келип атат. Келгиле, мүмкүн болушунча аракет кылалы сактаган. Ажырашыш оңой, оңой эле. Ушундай эки порция сөгүп койсоң, ажырашыш оңой эле. Конечно, келин, которая только вышла замуж, которая планирует замуж, она в планах у нее жить с ним навсегда, да? Ажырашам деген үйлөнгөн адамдар, я думаю, практически нету. В планах одно, а получается вообще другое. Да, возможно, материальное, когда положение улучшается у девочки, у нее какая-то смелость появляется развестись. На эмоциях может развестись, да. В то же время, если девушке некуда уйти, вот этот последний случай, то, что позавчера случилось, да, она не только себя, она и с детьми ушла на тот свет, да. И ушел моментте у этого мужа, оказывается, была любовница, да, и он в наглую приходит с любовницей к ней домой, он үйүнө, он ее избивает, көк ала болуп, ошондой состоянияда. Анан эртеси жанагындай жаман нерсе болуп атат. И азыр ошол любовницасыны видео тартышып, мындай соц тармактарга чыгарып атышат да, то, что вот ты прекрасно знала, что он женат, что у него есть дети, откуда столько у других женщин, вот у любовниц, столько наглости, столько, я не знаю, им вот о чем они думают? Вот если так подумать, женщина женщине враг болуп атат да азырчы. Пользуясь одним мужчиной, но женщины портят жизнь другой женщине. Нету вот этой солидарности, нету понимания, нету того, что ушел аял ажыраштырып алып бактылуу боломбу деген ой барбы же, я не знаю вообще, о чем они думают. Как будто действительно дефицит мужчиндей болуп атат да. Но нет уже дефицита, слава Аллаху, у нас уже давно нету дефицита мужчин, у нас нету как такой войны, как те времена. Поэтому на эту тему вот что скажете? Вот? Кыздар келип мага: «Эжеке, ажырашайынбы?» Жеке кабыл алуу мен Чикаго, Дубай, Германия, Корея кылып күнүнө кабыл алам. Москваны кабыл алып бүттүм окшойт. Ар айда Россияда жалпы жолугушууларга чакырам. Эмне муктаждык бар, эмне бир сөз уккусу келет? Ошол жерде «Ажырашып алайынбы?» деп айтса, айтам да: ажырашыш оңой, бирок ооба, ажырашыш керек. Качан сенин денеңе, психологияңа, эмоцияңа, эркиндигиңе коопсуздук жаратса, өлүм коркунучу турса, майып болуп калышың мүмкүн физикалык жактан, сен ичиңен буллинг кыла берип, сыга берип, үстүңөн басмырлай берип жана абьюз кыла берип, эртең нервтериң тартып, инсульт болуп, жүрөгүң кармап калайын деп атса, анда ажыраш. Ажырашуу бул өкүм эмес, бул жаңы турмушка балким мүмкүнчүлүк. Анда ажырашып ал деп айтам. Бирок кечеги кырдаалдан улам сиздин сөзүңүз «Аялга аялдан өткөн душман жок» болуп атпайбы деген сөзүңүз ойлоно турган маселе. Бир мезгилде кыргыздын чоң окумуштусу Салижан Жигитов айткан экен: «Кыргызга кыргыздан өткөн душман жок», — депчи, бири бирин шыйрактан чаап турат деп. Ошого байланыштуу бир нерсени көңүлгө тутуш керек. Чубак ажы Алмоостун айтканы бар: «Бирөөгө кылганың башыңа келмейинче өлбөйсүң», — дейт. Сен бирөөнүн күйөөсүн биле туруп, бактылуу болоюн деп бүгүн тартып алганга аракет кылып атсаң, эртең бирөө ошондой кылышын күт. Сага дагы бирөөнүн бактысынын уратып. Ошол кумдун үстүнө курган бакыт пайдубалы жок үйдөй алда аңтарылат, шамалга учат. Ушул эле жерде Ысмайылды бетме бет чыгармасында Ысмайылды неме жазып чыгат, дезертир, качкын. Ошол жерден келип, апасынын аялын кыйнап, мага тамак алып кел деп, анан да беш баласы менен жүргөн тотунун уюн союп алган Ысмайылды жазып чыккан да. Ошону да колдогондор болгон. Ысмайыл адам жеке жашоосу үчүн күрөшүүгө, бактылуу болгула, өлгүсү келбегенге акысы бар деп. Ушул өңүттөн алып караганда, көңүлдөш болгон, бирөөнүн үй бүлөсүн бузган адам мен деле бактылуу болууга акым бар да деп атышы мүмкүн. Бирок оңой келген бакыт, оңой келген байлык сымал оңой кетет. Түйшүгүнө түтүп, бири бириңерди түшүнүп, чыдап, сабылып, саргарып, кичинекейден курган бакыт даамдуу болот. Ошол жолду тандаган дурус. Нурбек деген бир биздин, фамилиясын унутуп калдым, уролог врачыбыз бар экен. Ошол айтты да, бул аялдын сөзү эмес, эркек айтты: «Урматтуу экинчи аял болуп аткандар жана көңүлдөш болуп аткандар, түшүнгүлө, силер тандоо эмессиңер, силер запаснойсуңар», — деди да. «Зачем өзүңөрдү ошентип басмырлайсыңар?» — деп. Ооба, тагдыр. Ал да бир мезгилде же күйөөсү өлүп калган, же ажырашкан, же бирдеме болгон. Бирок кайрадан жаңы турмуш баштап, үч баласы менен үйлөнө элек жигитке турмушка чыгып, бактысын кургандар болуп атпайбы. Же ал эки баласы менен, бул үч баласы менен баш кошуп, тиги да ажырашкан, мунун да аялы өлүп калган, бакыт куруп атышпайбы. Ошол жолду танда дегим келип атат да. Ошондуктан эми биз деле чоң муун болуп калдык, уул үйлөп, кыз берген курактабыз, майда жашообузду жашадык. Ошондуктан көпчүлүк турмуш курам, жеңил курам дегендер кыздарга кайрылайын: бирөөнүн ыйынын үстүнө бакыт курулбайт, биринчиси. А экинчиси, мен аябай ойлонгондой нерсе: биз, кыздар, калптан эле күйөөлөрүбүздү идеалдаштырып көргөзө беребиз. Күйөөм сонун, күйөөм урушпайт, күйөөм мага алтын шакек белек кылды, анан биз ушундай бактылуубуз. Ар бир үй бүлөнүн казаны кагышат жана өзүнө ылайык проблемасы бар. Мына ол жерге алып келип, 10 аялды алып келип, келгиле, ортого проблемабызды баарыбыз төгөйлү, анан алмашалы десең, өзүмкү жакшы экен деп ар ким өзүнүкүн таап кетет дегендей. Биз ошентип идеалдаштырып атып, могул жакта отурган эс элек эрке кыз тетигинин күйөөсү жакшы экен, ошону алайын деген сезимди өзүбүз да салым кошуп аткан жокпузбу? Ушуну да бир чакырык кылып айтып кетейин дедим эле. Күйөөнүн баары окшош, баары урушат, баары талап коет. Эгерде ал талап кое албаса жана уруша албаса же өзүнүн каалоорун жеткире албаса, анда ал ошончолук бир сүйүү бере ала турган, камсыздай ала турган эркек эмес ал. Туура. Сиздин да күйөөңүз бар, менин да күйөөм бар. Сиз да публичный коомдо жүрөсүз, мен да коомдо жүрөм. Эмне, кой берип салып атабы? Үйдө баланы чоңойтуп, үйдү жыйнап, кудагыйды күтүп, келиндик милдетиңди аткарып, тамакты бышырып, кечки саат 6да уурдап келесиңби, сатып келесиңби, кайнатып коймоюнча жаңы карьерага же жаңы ийгиликке, анча мынча бир нерсеге жетпей атсак, анда биз үй бүлөнү тандап, жолдошубуздун каалоосун аткарган үчүн үйдө отурганыбызды түшүнүш керек ар бир аял. Бизде тандоо бар: анча мынча жыргалчылыгыңан баш тартып, күйөө менен жашасаң болот же кыйналып, ага өзүң арнап отурбай, өзүң жашай берсең болот. Экөө тең туура эмеси жок, бул адамдын тандоосу. Бизде туура эмес да, жалгыз жашаба да дей берет. Бул адамдын тандоосу, ал өзүнүн жоопкерчилиги, өзүнүн сезими. Ошондуктан, урматтуу соц тармак көп үй бүлөнү бузуп атат. Жалган мактанганды коелучу. Жалган күйөөлөрүбүздөн баатыр жасаганды коелучу. Жакында эле бир блогер күйөөсү зомбулук көрсөтүп, зулумдук, абьюз кылып ажырашкандан кийин айтты: «Мен өзүм алган үйлөрдү эле күйөөм алып берди дей берчүмүн», — деп. Таанымал бир кыргыздын кызы айтты: «Мен күйөөмү ушинтип көтөрмөлөп жүрдүм, шакек алып берди дедим, мынтип көйнөк алып берди дедим, на самом деле өзүм алчумун, ал мойнумда 4 жыл отурду, бактым», — деп. Эмне антебиз анда? Чын эле турмушубузду көрсөтпөйлүбү? Кээ бир азыр 4000 подписчик жыйнаган адам көчөдө жүргөндөн уялып, мен базарда эле жүрөм, базарга эле эл барган жерге барып, тойдо көпчүлүккө керекпи, ала бер. Коомдук транспортко эле чыгам, эгерде парковка маселе болсо, машинамды токтотуп коюп. Өтө чоң машина мингим келген жок, бирок ого жеткидей каражатым бар. Эми бирөө үчүн жашаганды токтотпойлубу, эптеп эле жалган көрүнгөндү токтотпойлубу. Ошондо сага да тынч. Мага да тынч, ага да тынч болгон атпайбы. Туура. Соцсети это картинка, да. Честно говоря, азыркы немеде, заманда, вот когда недавно вот блогер, келин блогер деп бир неме Анжелика Кайратова чыгарбады беле как раз, да. Вот как раз таки вот здесь показано, что ушундай естественный жашоо, она гораздо интересней, чем вот эта калп эле картинка, да. Вот сейчас мы убеждаемся, что уже вот шоколад, вот у меня дочка здесь поломала. Как она поломала? Она руками, да, а можно было это ножом дегендей, да. И вот эту красивую картинку не показывать, а показывать, как оно есть, натуральность, естественность, и она вкуснее. Ооба, туура айтасыз. Аппетитнее выглядит, чем мы сейчас ножом порезали. Шоколадтан бирден жейли. Жеңиз. И вот ошо кызым сындырып атканда, я же могла бы сказать: «Слушай, давай ножиком, красиво, аккуратно». Я этого не сказала, потому что так он аппетитнее даже. И вот эта вот натуральность, это гораздо уже мындай пора, уже многие разглядывают, ошону уже көрүп атышат, что вот эти калп эле гүлдөр. Мен деле вот какой то момент жолдошума жөнөтүп калам да, когда вот ее муж там машина, там машину подарил, там цветы в большом количестве, да, там, допустим. Я думаю, но с другой стороны, какая глупость, да, вот в плане того, что это, ну, это неестественно. А если естественно, то просто порадоваться: молодец, у тебя муж молодец депчи. С другой стороны, еще такой момент бар: көз тиет. Вот как ни крути, көз тиет. Если действительно ошондой подаркалар кылса, но аны көрсөтпөй эле и лишний раз вот көз тийдиртпей эле, аман эсен тынч эле у себя. Жеке бактың менен ырахаттанып жаша, э. Да, вот менин жолдошум лишний раз өзүнүн немесин көрсөткүсү келбейт да, в плане того, что он не разрешает его показывать. Окшош экен, жолдошторубуз окшош экен. Да, и вот я иногда вот мельком говорю, я говорю: «Мне надо показать, что я замужем, потому что я сейчас становлюсь публичной, да, медийной, и чтобы лишних таких каких-то там предложений не было в мою сторону, я должна показать, что я замужем. Поэтому будьте меня хотя бы вот немножечко мелькать». «Ну ладно», деп калат да. То есть это вот как бы, это опять-таки ниеттен, намерение. Я замужем, но что я занята, да? Но ни в коем случае, что он у меня там такой красивый, или умный, или богатый и так далее. Правильно? Все, наверное, от намерений, для чего ты это делаешь, зачем ты это показываешь. И последнее время тамак ашты деле вот көрсөткүм келбей калды да, потому что тоже вот коноктор келгенде вот бир, одним словом, мы учимся, что показывать, а что не показывать. Вот нету необходимости. Вот зачем это показывать? Туда-сюда ходишь, красивая, там прогулялась, вот это видео снимают. И чё? Вот и что от этого? Что ты этим хочешь показать? Поэтому здесь надо, я думаю, что, иншаллах, вот вы получили очень много знаний, мудрости, столько образования, столько грамотности. Наша задача вот поделиться, да, а не вот показывать какую-то картинку, да. Продолжаем тогда. Вот, ошондо получается, скромность женщины, иногда она... Скромность — это классно на самом деле. Вот это азыркы заманда даже в какой-то мере ушул скромность көбүнө жетпей атат. Мы какие-то вот мындай женщина бизнес леди болуп баратабыз, женщина политик, да. Как вот эки нерсени вместе вот туура ала жүрсө, кандай ала жүрсө болот? Быть в семье и быть в бизнесе. Потому что биз аялдар все равно именно Кыргызстанда мы не застрахованы, что эртең твой муж разбогатеет и не бросит тебя голышом, без ничего. Ошондой ситуациялар көп. Закон есть, где делится 50 на 50, но у нас иногда есть определенный какой-то беспредел, где можно оставить жену. Ни с чем. Поэтому женщина начинает думать о том, что завтра что со мной будет, с моими детьми. Элементарно, у меня должна быть крыша над головой, какой-то доход. Поэтому женщина начинает из-за того, что видит, что вокруг, алардын опыты менен бул өзүнө присваивать этип алат: а вдруг мен менен ошондой болот? Хотя, например, күйөөсү жакшынакай ее обеспечивает, все такое, любит, вроде бы все хорошо, но из-за того, что вокруг это происходит, она начинает думать вот, о своем будущем. Как вместе сделать бизнес и быть в семье? Негизи өзүңүз дагы мына динге келдим, диндеги айыммын деп атасыз. Динибизде жакшы күмөн кыл дейт, жакшы күмөн кыл, жакшы ой жору дейт. Түш көрсөң дагы, түштүн мойну кылдай, башы казандай болот, ошол жака жору дейт. Туура. Үй бүлөдө дагы а вдруг ажырашып кетсемчи, капчыгым болсун деп капчык кылуу, бизнес кылуу жакшы эмес, абдан туура эмес. Ниет туура кетип атат. Аллах Таала ниетибизди берүүчү. Качандыр бир ажырашып кетсек, акчабыз кереги тиет анда. Бирок ошол бирөөдөн күмөн санаба деген динде дагы аялдын коопсуздугу жана келечеги, а вдруг деген тагдыр каралган. Ошон үчүн аялга махр маселеси берилет. Махр бул аялга соцзащита болуш керек. Махр бул дешевый цепочка эмес. Махр тагдыр. Бүгүн чыгып, жүрөгү кармап, боюнда бар аялың калып кетиши мүмкүн. 3 айбы жана иддабы, ошонусу чыкканча жашай алыш керек. Ал бирөөнүн көзүн карабаш керек. Ойлонуп, жаңы бизнес же бир жашоого өзгөрүп, аза күтүп кеткенде дагы ачка калбаш керек. Ошого эсептелинген. Чоң чоң аалымдарыбыз кыздарын бир бөлмөлүү үй махр алып берет. Бул аялдын гана мүлкү. Кааласа, ошол жерге аренда кылат да, ошону алып жейт, кааласа, кийинет. Экинчиси, жеке капчык болуш керек тууралуу жакында биздин биринчи айымыбыз Айгүл Жапарова да айтты, болгону дурус деп. Эми Айгүл Жапаровада эмне, кийим жокпу, үй жокпу? Ал эмне, ажырашам деп ойлоп атат дейсизби? Жок. Аялдын жеке капчыгынын болгондугу ага өнүгүүгө, өзүн жаш берген аманат жаш сактоого жана мындай бир алдыга жылып, балдарын үлгүлүү эне болууга мүмкүнчүлүк берет. Бул кандай? Эми мен беттеримди сулуу кылып жашартайын дедим эле, укол сайдырайын дедим эле, анан бир түктөрүмдү жулдурайын дедим эле деп күйөөңөн тыйын сурасаң, а бул ушун үчүн сулуу турбайбы деген нерсе биздин мамилебизге зыян тиет. Ошого окшогон нерсени айтпай бере алышың керек. Аял үйдө гана бала менен отуруп атабы, эркек толук кандуу камсыздандап атабы, анда анын акысы төлөнүш керек. Үй жыйнап, бала карап, сен живой кароол болуп, кухарка болуп жана түнү сенин жеке жаныңда болуп аткандыгын төлөнүш керек. Аялга эркек кадимкидей жеке каржыңа деп тыйын бөлүш керек. Аны топтойбу, иштетип береби, чачып жибереби, өзү билиш керек. Ошон үчүн эркектерди окутушубуз керек биз, энелер, бүгүн эртең. Аял бул сенин жарымың. Аял кандай болгондо да балдарыңдын апасы, анын баласы сеники. Бирге жашаганга аракет кыл. Тагдыр болуп бөлөк болуп калса, анда да сеники. Сен ошону камсыз кыласың. Жеке капчыгы болсун жана өксүп калбасын. Уулу жок жерден кыз алып калышың мүмкүн. Ал дагы апасына барып, атасына барып, кабар алып, тыйын бере алсын. Сен ошону берип тур, сен бардар болом деп ниет кыл деген. Экинчиси, жеке капчык болсун. Аял өзүн жакшы сезип өнүктүрсүн, жакшыраак билим алсын, психологияны билсин, сүйлөө маданиятын билсин. Аманат, бетиң сактайсың, чачыңды өстүрөсүң. Төрөп түшкөндөн кийин денең шалбырай баштайт. Фитнеске барасыңбы же бир витамин алып ичесиңби, же бир көңүлдөгүдөй жакшынакай бир түнү кийип жата турган кийим алгың келип атабы, болсун капчыгың өзүңдүн үчүн. Динибизде да айтылат: эгерде аял тапса, ал каражат өзүнө жумшаса туура, а үй бүлөсүнө жардам берсе, сооп аял үчүн. Бирок аялы баккан акчага эркек жашай берсе, арам делет, эркектин милдети деп айтылат. Бул деген сөз сен жардам бербей кой, акчаңы өзүң чачып эле көчөдө жүрө бер, күйөөң бечара кыйналып отура берсин эмес. Сен сооп тапсаң болот, бирок күйөөңү жаман үйрөтүп алба деген мерчемдин ичинде болуп атат. Эгерде сен бизнес да таап, үйдө да отургуң келсе, бизде приоритет деген нерсе бар, тандоо. Мисалы, үй бүлө менен жашашың керек нарында. Бирок сага сонун иш чыгып калды Оштон же болбосо үй бүлөң менен жашашың керек Ошто, аябай жакшы бизнес же болбосо точка чыгып атат Астанадан. Сенде тандоо бар. Сен ал жакта жүргөндө эркектин биологиясы, табияты, гормондору 14 күн аялсыз жашаганга чыдабайт. Ошондуктан же простатит болот, же башка бирөө менен жүрүп кетет, же мыйзамдуу, жакшынакай, өзү айтмакчы, экинчи аял алып алышы мүмкүн. Сен ошого даярсыңбы? Танда. Жаркыраган карьера, күтүлүшү болгон могу үч проблема. А жок, лучше мен жанында болоюн анда ал карьерадан караганда деген приоритетти тандоо аялдын чечими жана жоопкерчилиги. Мен көбүрөөк дайыма үй бүлөнү тандап келдим. Канча жолу Бишкектен чоң иш чыкса дагы, менин кормилец, багуучубуз, бизнесибиз Ошто болгондуктан, мен үйдө кээ бир нерсени, жөнөкөйүрөөк жумушта болууну, ошол регионду тандап калдым. Же чоң симпозиумга барып келүүнү 2 күндө, бир айлап барып сабак өтүү эмес деген нерсени. Ошондуктан жасагыла, урматтуу кыздар, сегиз тилде сүйлөгүлө, сөзсүз билимиңер болсун, кесибиңерди өнүктүргүлө. Динибизде дагы биринчи сөз «окуу», «икро» деп айтылат. Эркек эле окусун, икро эркекке гана дебейт, аял дагы. Аял менмин деген устазалар сабак өтүп атат, соц тармакка чыгып атат. Эмне ниети жакшы? Сулуу көрүнөйүн, блог топтойюн, көрөрмөн топтоюн эмес, илим жеткирейин. Анда андай боло турган болсо, ошол жерден каражат тап, болгону приоритеттериңи так аныктап ал деген нерсе. Сөзсүз жеке капчык кылыңыздар, бирок жаман ниет менен эмес жана ошол жеке капчыгыңыз үчүн үй бүлөлүк мамиле бузулбагандай болсо, сиздин балаңыз ыйлабагандай болсо. Менин бир курбум бар эле, муну үч этаж үйдү жек көрөм деп айтчу. Анткени ушул үйдү курам деп эне атам Россияда жүрүп, менин биринчи жолу этек кирим келгенде коркуп, стресс болгондо жанымда болгон жок. Мен олимпиададан жеңип келип кубанганда бирөө мени тосуп алган жок. Кыздар бөлүп койгондо ыйлап келгенде «Эмнеге ыйладың?» деген жок. Түнү менен үшүп жөтөлүп калганда «Келчи, кучактайын» дей алган жок. Мен ушул үй мага конкурент, жек көрөм деп айтчу. Анда сен тандап атасың: балаң жаркыраган үйүн, билимин же отуруп алып кучактап жанында болууну. Бирок бул деген сөз биротоло өзүңө арнап эле «Мен ушундай, мен королмун, мен үйдө отурам» эмес. Үйдө отуруп да каражат тап. Бар да менин, сиз да окутасыз ишкерлер, менин да жеке ишкерлигим бар, онлайн, оффлайн. Колумда 30дай кыз баласын кучактап, эшикте клубникасын чаап келип, сатуу менеджери болуп акча алышат, каражат табышат ошолор. А эмнеге болбойт? Болот. Менден окуп чыгып, ишкерлигин баштап, айылда жүрүп ачыткы сатып, оштуктар айтмакчы, болуп кеткендер бар. Азыр жөн эле күйөөм ушундай окуган, ийгиликтүү лидер кыз элем, мен сухофрукту саткан балага тийип калдым деген. Анан сухофруктудан акырын алып, упаковкалап сат деп ишкер болуп кеткен шакирттерим бар. Азыр көрүп сыймыктанам. Мен үйдө эле отуруп калдым, өзүм үчүн эле окудум деп, тигүүчүлүгү менен цех ачып, ошондон нары жеке брендин чыгарып, дүкөн ачып кеткен шакирттерибиз бар. Эй, Кудай, ушуларга керектүү кылсаң, ушул миссияны мага берсең, сенин ыраазычылыгың үчүн кылсам, анда ушуга себепкер кылганыңа шүгүр деп жалынып дуба кылып отурабыз. Ошондуктан жасаса болот, жеке капчык менен үй бүлөнү бирдей кылса болот, бирок артыкчылыкты тандап аласың. Же аябай бизнесмен болуп, Кореяга күндө каттайсың, балдар мындайраак туруп турат, же ушул жерде эле кыласың, капчыгың болот, бирок көбүрөөк улгайганда «Апам бизди тандады эле, апам эркелетти эле, апамдын таманынан өп коеюнчу, апамдын ашын сагындым, апамдын картошкасы өзгөчө» деп келип турган балдарды тандайсың. Башка жол жок. Машалла, туптуура. Ошондо вот Россияны айтып кеттиңиз. Получается, что очень много семей, особенно вот, ну, Кыргызстанда, особенно вот Ошской области, да, күйөөсү кетет Россияга иштегени, аялы балдары менен калат, жаш келиндер калып кетип атат да. Второй момент, семья, жолдошу менен аялы кетет, балдар калып кетип атат. Кандай нерсе, кандай жаман нерселер болуп атат, соц тармактарда көрүп калып атабыз, какие страшные вещи происходят с детьми или ошол эле келини менен. Же тиякта күйөөсү башка аял алып алып өзүнчө. Получается, здесь выбор. Но все же вот это трагедия. Азыркы биздин, для нашей страны это трагедия. Вот ошону как можно вот решить, чтобы вот этого не происходило? Неужели экономическое у нас положение страны настолько вот заставляет вот так делать? Или это все-таки человеческий нафс, я хочу больше? Эми мусулман адам жакшы жашасын. Бизде айтып берет го кээ бир киши билип билбей эле: бул дүйнө деген 5 күндүк, анан кыйналып эле жашасаң, тиги дүйнөң момундай болот, анан ошол жакта бейиште сонун үй күтүп атат, бу жерде жүдөп эле жашай бер, мен тиги жараткандын жолуна кеттим, анан бала чакам ачка отуруп турса, сооп болот депчи. Кечирип гана койгула, мусулман бардар жашоого милдеттүү, анткени ал бардар акчадан мусулманга бөлүшүүнү билет, зекет чыгарып. И башка адам мусулман болуп кеткиси керек, келиш керек. А сен түз жолдо жүрсөң, момундай сонун бакубат жашай турбайсыңбы деген нерсе. Ошон үчүн жакшы жашоо үчүн аракет, удобство шарт болгону дурус, болгону бул рия болуп кетпеш керек, мактаныш үчүн, көрүнүш үчүн эптеп эле. Эгерде сени кроссовер машина Ошко жеткире турган болсо, эмнеге кыйналасың 570ке бензин куюп? Бар да, ошол жерде кондиционер иштейт, отурасың, барасың, дөңгөлөгү жайында, жаңы, 2025-жылкы. Велосипед менен чыкпа да, болгону Ош — Бишкек жолуна деген сыяктуу. Анан Оштон өтө эле көп адамдар тиякта жүрөт деген, бул жалганыраак факт. Болгону Ошто адам жыш. Сурай келгенде, мисалы, бир эле Кара Суу районунда 300 000 адам болсо, Талас облусунда ошончо адам бар да. Ошон үчүн баардык жерде эле 30-40% кеткенде, ал жактагы адамдардын саны Ош облусунан көбүрөөктөй болуп калат. Бирдей эле соотношение, пропорционально. Бул башка маселе. Негизи тактап кое турган, бизде мындай нерсе бар. Сиз бир тараптуу айтып атпайсызбы, ошол жака кетип, үй бүлөлөр бузулуп атат, балдар кылып атат деп. Ушул жерде жашап аткан үй бүлөлөр бузулбай атабы? Бузулуп атат да. Ушул жерде эле чогуу жашайт, эшикке барып келет, жетер жетпесе оокат, үйдө отурат, бузулуп атат. Үй бүлөнү сакташ үчүн финансылык маселе маанилүү эмес экендигин, мамиле түшүнүү, кабыл алуу маданияты, ойду жеткирүү маанилүү экендигин мен Элдик курултайда делегат болгон адам катары мамлекеттик деңгээлде президент менен спикердин астында көтөрдүм. Мектепте биз да котангенс, тангенс же гипотеза, хорда же болбосо траектория дегенди азыраак билип калсын, бирок сүйлөшүү, ойду жеткирүү, эмоцияны кармоо, мамиле, адеп маданиятын окусун, ошону берели, ошол сабак көбүрөөк болсун. Бүтүп атканда кадимкидей: «Апа, сиз айтып атасыз мени сөзсүз мугалим бол деп, мен мугалим болгум келген жок. Мен пицца боюнча специалист болуп, бир миксеримди көтөрүп алып, Англияга барып, ресторанда бүгүн тамак кылып берип, мынчадан миң доллар алып, өзүм үчүн ырахаттанып жашап келе турган адис болом», — деп унандырбай, ой, өлүп калган десе, «Сен сөзсүз мугалим болосуң, ашпозчу да кесиппи?» десе деген балдарды тарбиялабашыбыз керек, оюн айтыш керек. Мен өзүмдүн эле баламды алып барып, мына Манас университетин өттү, «Сен ушул жерге окуйсуң» десем, айтып атпайбы: «Апа, менден бала бакчага барганда сураган жоксуз, бара бер, сен эстүү болосуң, боюң узун. Мектепке барганда эжеңдин сумкасын көтөрөт деп алып бардыңыз», — дейт. «Кайсы мектепке барасың деп сураган жоксуз. Эми бүткөндөн кийин мен Манас университетин өтө ала турганымды далилдеш үчүн эле өтүп койдум. Мага тандаганга мүмкүнчүлүк бериңиз». Манас финансы, башка окуу жайга экономикага өтүп атат. «Эми финанс менен экономика окшош эле да», — десем, «Финансы — это счета, а экономика — это аналитика», — деди да. «Мага мүмкүнчүлүк бериңиз» десе, мен шалдайып, ошо 40ка чыкканда баламан тарбия алып атам. Балага үйрөтөлү тандоону, оюн жеткирсин. Мен жеңилдим, макул деп тандоо мүмкүнчүлүк бердим. Свободу. Свободу. Себеби менен сураган жоксуз сиз мектепте дейт. «Менден эмне куртка кийесиң, ушул сапаттуу, рахмат айтасың деп алып берчү элеңиз чоң куртканы», — дейт. «Балким, мен жеңилирээк, арзан куртка кийгим келген», — дейт да. Ошол сыяктуу биз балдарга биринчи мамиле маданиятын, сүйлөшүү, кечирүү, биринчи кечирим суроо, күчтүүлүк. Сен подкаблучник болосуң эмес, менин Айкөлүм аялын дагы, эжесин да алаканга сала турган баатырым ушул деп тарбиялабасак, эртең ал аялын муунтат. Себеби сен подкаблучник болосуң деп биз аялга эмден айгак кылып атабыз. Кызыбызды айтабыз: «Эй, ушул пейилиң менен кайненең сени биздин үйүмө алып келип коет», — деп бар элек аялды жек көрдүрүп тарбиялап атабыз. Сени денеси ысып, ак жоолугун бекитип күтүп аткан аял ыраазы боло турган, келин боло турган «Кызым» деп айтышыбыз керек да биз. Пугать этпей, э? Анан мени азыр кетирип эткен бул мастан экен, же буга кантип жагам, же бул кантип өлөт экен, кутулам деп эле жашайт кыздар. Анткени программа эне берип коет. Ошондуктан ошо мамилеге үйрөтсөк деген ой. Анан эми бул миграция, чет мамлекет, бул мамлекеттик чоң маселе. Бирок бир нерсени айтарым: ал жерде кыйналып сабылып алыста жүрүп, чоң акча таап, чоң каражатты кайра чачканга караганда, кичинерээк акча таап, бирок кичинерээк үйдө жашап, бүтүн бактылуу болуу тандоосу бар да бизде. Бул жерде деле тандоо жана приоритет. Же эки бөлмөлүү үйдө жашап, балдарың менен күндө кучакташып, кечкурун тосуп ал, сыйлаш, сүйлөш, сырдаш, мамиле бер, чогуу жат. Же эки кабат үйдө жаша дагы, балдарың эки тилде эркин сүйлөсүн, бирок сен анын чоңойгонун көргөн жоксуң. Эртең же ыйманы, же салты, же мамилеси өксүп калса, сен ошого даяр бол деген тандоо жатат. А тандоонун туура эмеси болбойт, бул биздин тандообуз, бирок жоопкерчилик алууга даяр бололу. Получается, жди то, что ты вначале для себя выбрал. Выбрал материальное положение, да, у тебя ребенок, возможно, будет материально лучше обеспечен, но не жди, что он будет тебя в старости уважать или там как-то мээримдүү болорун уже бир кудай билет. Мейли, өзүбүздү сыйлашы мүмкүн, бирөөгө мыкач болуп калсачы жалгыз отуруп? Все может быть. Үй бүлөсүндө зомбулук жасап калсачы? Ошо. Көчөдө уру болсочу? Баары сонун болсун, үй бүлөсү сени сыйласын, бирок өзүң гана ойлогон коррупционер билимдүү чоңду тарбиялап койсоңчу? Сен айтпай жүрүп, балам, уурдаган болбойт, жалган айткан жакшы эмес дегенге убактың болбой калып. Бүгүн балаңа калп айтканды өзүң үйрөтүп, «Мени жок» деп кой, «Пробкада калдык» деп кой десең, эртең балаң сени жалган айтса, сени алдаса, даяр болушуң керек да. Себеби өзүбүз мастер класс өтпөдүк беле? Мен кантип келиними, уулуму сыйлабайсың деп таарынам, эгерде мен өзүмдүн күйөөмдү сыйлабасам? Туура. Өзүмдүн мастер классымда көргөзбөймүнбү? Мен тамашалап калам. Менин жолдошум келгенде Кореянын президенти, Түркмөнстандын президенти жолдо калчудай тосуп алабыз деп тамашалап коем. Бирок Кореянын президентинин аялынан жаман эмес жашайм да мен ошол сыйым, эмгегим үчүн. Получается, смотрите, когда все же семья решила быть мигрантом, да, вот немножко о себе тоже расскажу. Момент, да, вот, допустим, у меня швейное производство. Мы в дефиците швей. И эти швеи уезжают в Россию работать. Утюжники, ребята уезжают в Россию работать. Ну, непонятно, там кресла министра там точно для них нету. Где-то там, может быть, чуть ли не дворник, там, может быть, ушел ли цех Т, может быть, и так далее. Да? Вот такой выбор биздин азыркы кыргыз мигранттардын да. Вместо того, чтобы бул жерде ошол эле швеялар ушундай бизге аябай ценный работник, биз болсо иностранный работниктерди чакырып, бияка алып келип атабыз, понимаете? Биздин цехтер азыр забиты иностранными мигрантами, потому что дефицит кыргызских швей. Вот такое вот непонятное, вот что им движет наших швей? Почему оставляют своих родителей, свою семью, детей и уезжают за пределы страны? Адамдар, мен мына беш кесипти аркаладым. «Хорошо там, где нас нету» деген сөз бар орустарда. Мынау жерге караганда жакшы жашоо тиякта деп ойлойт. Жакында эле «Нелегал» деген кинону көрдүк. Бакыт издеп Америкага барып, жашоосу айран болгондорду көрүп, ушул нерсени азыр ушул жерде мен аркылуу мен кыймылдайм деген жоопкерчиликти жаратуу дагы бул мектеп, коом жана ата эненин милдети. Кечээ «Кыялымда Кыргызстан» деген чоң республикалык министрлик менен президенттин тапшырмасы менен уюштурулган Манас шаарында форумда мен спикер болуп айттым. Кыялымда Кыргызстан кандай болот десем, өнүккөн, бай, сонун. Аны ким курат? Президент, Жогорку Кеңеш? Жок, балдарым, силер курасыңар дедим да. Ар ким мен кыялымда Кыргызстанга эмне кылам? Эң жөнөкөй, мен бүгүн аркама мусор калтырбайм, таштаганды таштабай эс алып кетем дегенде, кыялымда Кыргызстан курулат. Ошон үчүн кечээ пандемияда көрдүк, кечээ бомба жарылганда көрдүк, бара турган жерибиз Кыргызстан экен. Дүйнөнү багындыралы, чоң компанияларда иштейли, бирок тамырыбыз Кыргызстанда болсун. Биринчиси. Экинчиси, ооба, мурун рубльдун курсу менен жана бул жердеги айлыктын мөөнөтү менен жана курулуштун жок несебинен алганда, миграцияда иштеп келген каражат чоң киреше алып келчү. Мисалы, ал жерде 100 000 рубльга иштесең, бул жерде 150 000 сом болуп калчу. Бүгүн курс деле жыргатып жиберген жок. Бүгүн ошол жерде ипотека бул жерде деле бар, ошол жердеги өндүрүш бул жерде деле иштеп атат. Ошондуктан мен канча жолу, мисалы, бир жылда сегиз жолу Москвага, Питерге барып лекция өтүп келем айымдарга үй бүлөлүк мамилелер боюнча. Суктанам силерге дейм: силер күчтүүсүңөр, ушул жерде жашап кеттиңер, киндигиңерди өзүңөр кесип, бизге акча салып, салыкты көбөйтүп, биз ошолордон пособие жеп атабыз. Бирок кеттик, жүргүлө дейм да, баскыла, силердин акылыңар Кыргызстанга керек бүгүн деп чакырам дайыма. Ошол жердеги дисциплинасы менен ошол жердеги өжөрлүгүнчү, жоопкерчилигин Кыргызстанда кылса, баары эле болуп кетет болчу. Алар ал жерде башка жашоо, бу жерге келип эле боло берет деп жашаш керек да. Ошондуктан чакыралы, ынандыралы. Жөнөкөй эле жеке клиникада пол сүрткөн адам Россиянын горничнаясындай эле айлык алат азыр бизде. Ошон үчүн ушул жерде барып иштеп келсе болот, бирок ушул жерде өнүктүрүүнү мен бар, мен ушул турган жерден тоо туризмин өнүктүрөлү. Эмнеге ошол жердеги миллиондогон ресторандарды салган акчабызга тетиги Нарындын же болбосо Таластын Аркыт жана Аксынын Аркыт жайлоосуна же Алайкунун чокусуна же Чоң Алайга бир вертолет коно турган, эртең менен келип, Бишкектен учуп барып, эс алып, кечке жүрүп, кечкурун Бишкектин отелинде уктап туруп, анан кайра Европага учуп кете турган туризмди курбайбыз, акчасын албайлыбы ошолордун? Эмнеге тигүү өндүрүшүбүздү ар кимдин укмуш сонун тигебиз, Селланын брендин чаптап беребиз, түрктүн брендин чаптап беребиз? Ай, кыргыз деп эле чыгарбайлыбы биздин кыргыз өндүрүшү, тигүү өндүрүшү? Ушул жерден белгилеп өтөйүн, сиздердин кесиптер элдик курултайда чыгып, көчөнүн проблемасын эмес, айылдын мектебин эмес, Кыргызстандагы тигүү өндүрүшүнүн проблемасын көтөрүп, президентке кайрылган жалгыз делегат мен болдум. Машалла, рахмат. 2024 декабрда айттым, мына 26 январда баардык өндүрүш отуруп калып, оомат кетип калды деп туруп, президент өзү колуна алды. Демек, 1,5 жыл мурун урап аткан мезгилде, мындайды айтканда, айда момент айткан экенмин мен. Машалла. Айткам: ушуну сиз көзөмөлдөбөсөңүз, мынау жакта кечээ кетип калган жетекчилердин эсебинен Кудай берген оомат кетти коңшу өлкөгө аңтарылып деген. Кеттиби? Мынакей, сиздин ынандырыңыз. Бирок кайтарып калууга мүмкүнчүлүк бар, анткени бизде сапат бар. Ошон үчүн биз чакыралы, биз үндөй берели. Москва бир күндө курулган эмес. Монголияда отуруп калган орустардын таасиринде болчу. Анан өзүнүн жаштарын бүт чет мамлекетке койборуп, келген кишиге ишкерликке шарт түзгөн үчүн бүгүн Улан Батор адам таанылгысы өзгөрдү, жарымы ерточный райондо жашачу. Мен да ишенем, дубадамын, чакырам, салым кошом, даават кылам керек болсо. Биз Кыргызстан КОЙКА, ЖАЙКА, дагы эмнелерден сурабаган КРК деген мен берем деген фонддон болобуз, өлкөдөн болобуз. Ал үчүн мына багыттар келип калды. Ишкерлерге шарт түзүш керек, ишкерлерди саабаш керек. Мына ишкерликти көрдүңүз, бир кагаз алып, могу жерде арендага алганда келет го, мусордон келет, башкадан келет. Бир киши жардам берейин деп келбейт, текшергени келет. Ошол СЭСтин сотрудниги келип сизге койгон талапты СЭСтин имаратынын өзүндө жок, туурабы? Туура. Курулуш, архитектура келип туруп сизге койгон талапты койсо, архитектура өзү отурган здание ошол талапка жооп бербейт. Ишкерге жардам бербейлиби? Мен канча ишкерлерди тартып алып келем. Жергиликтүү жетекчилерге алып кирип киргизем. Анан эле кайра барсам, Москвада же Турцияда жүргөн болот. Эмне болду? Коюң, барсам, 10% сурады эже, андан көрө бул жерде иштегеним жакшы дейт. Ушул 10% деген нерседен кутулуп, мына президентибиз да аябай аракет кылып атат. Болуп кетсе, кудай буюрса, сиз кыйналган, мен ойлонгон, элдер аргасыздан барып аткан, атасын бала сагынып, аялын күйөө сагынып ыйлаган миграциядан биз кутулабыз, кудай кааласа. Машалла, ошондой эле болсунчу. Амин, кутулабыз. Дайыма переживать этип эле мындай карачумун да, то что биздин швеялар ушинтип кеткенде. Бирок болсочу, мен чисто как предприниматель я считала, эсептегем да, алардын прибыли менен биздин прибыль, анан ал жердеги расход. Ооба, ошону айтып атпаймынбы, чоң акча таап, чоң сарпташат алар. Оно того не стоит. Кирешеси бирдей эле. Там они живут бир квартирада толпой, бул жерде ты все равно кенен жашайсың. Там ты кушаешь лепешку и воду, здесь ты кафелеп жүрөсүң. Все равно бизде кафелер забитые. Швея болобу, үтүкчү болобу, водитель болобу, все равно обед и так далее. Получается, что в кафе они кушают. Ну, такой, если не сильно дорогой ресторан, так, по крайней мере, свободно. То есть ты лепешку с водой не кушаешь, да? Жок, сиз азыр көп барып атасызбы, билбейм, бирок ал жерде толпой деген квартирада жашабай калышты. Азыр ар кимиси өзүнүкүн алып жашап эле атат. Бирок кеткен эркиндиги, полюска төлөгөн акчасы, анча мынча мыйзам бузуудан өзү билбей калган, реестрге түшүп калгандагы штрафтарын, айып пулдарын кетиргенде, ал жакта чоң акча таап, чоң чыгаша калат дагы, колунда калган тапкан пайдасы бул жердеги кичинекейирээк акча таап, кичине каражат жумшап таап калган пайдасынын айырмасы бирдей болот. Да. Ну, наверное, вот с кем вы встречались, наверное, они побогаче, раз уже посвободнее. Ну, я буквально вот, наверное, месяца 10 назад я тут летала, я разговаривала, что они все равно в экономии там. В любом случае экономят да. Эми келгенге жараша экономить этип, үйүбүзгө алып барайлы, жөнөтөлү деген аракет менен они как то там более немерээк болуп иштешет да. Да, стараются. Бул жерде болсо бизде, конечно, жанагындай чыгашалар көп в плане того, что куран окутуш керек, кайненем ооруп калды, балам неме кылып калды, вот такой вот. Ал жакта деле ошондой. Бир ресторанга барсаң, төрт тарабында төрт кыргыз той кылып аткан болот. Уже кой союлуп аткан болот. Уже наслаждаются. Да, бийлеп аткан болот. То есть вот по разному. Но сейчас наша с вами здесь разговор про то, что стоит ли оставлять своих близких, чтобы там где-то в ресторане тусить, да, грубо говоря, или стоит ли того, чтобы вот это все происходило, то, что происходит. Ушул жерден бир нерсе айтайынбы? Мен миграцияда жүргөн, аялын күйөөсүн алып кетип, балдар аябай ийгиликтүү болуп, англисчени сонун окуп, ошол жерде чоң чоң ФСБнын мектептерине өтүп, жанагы кибер коопсуздук боюнча кызматтарда иштеп калган балдар бар. Суктанам, азамат. Бирок алардын бир трагедиясы: бир эки муун өткөндөн кийин «Какой то у нас дедушка был кыргыз, что ли?» деп тегин жоготуп кое турган трагедия бар. Жакшы жашагандар, ийгиликтүүлөр деле бар, бирок анын да трагедиясы ошол экендигин алар сезиш керек. Ну, большая часть, кто туда едет, это все равно которые от безысходности. Муктаж. Немелер, ну, семьялар кетип атат да. Ну, в общем, в целом мы понимаем, что выбор есть у человека. Есть. Есть выбор, как ему жить. Если он хочет, выбирает семью, он будет в семье. Если он выбирает какую-то экономическую и так далее. Получается, смотрите, даже девушка, которая выходит замуж, если у нее выбор выйти за богатого, ну тогда терпи другое. Или ты выходишь в действительности от уважения и понимания, что мы с ним вместе, одно целое, будем двигаться, то уже, наверное, тоже своего рода. Ну, мы говорили про ораторское искусство, про то, что можно через общение решать очень важные задачи в своей жизни, да? К завершению нашего подкаста, Нуркыз Кадырбековна, вот дайте вот такие вот четкие рекомендации для невесты, для женщины, которая создала семью. Как максимально семью свою сохранить? Какие есть секреты для женщины? Потому что аудитория все-таки больше у меня женская. Какие секреты? Не то что секреты, это вот раз вы этот совет, ваши рекомендации, вы как счастливая женщина, у которой есть прекрасный муж, машалла, есть дети, есть образование, есть авторитет, и при этом вы прекрасная супруга. Вот поделитесь. Негизи бакыттын, ийгиликтүү жашоонун бир модели же шаблону болгондо аябай оңой болмок. Бирок ошого карабастан айныгыс эрежелер бар. Биринчиси, турмушка чыгып бара жаткан кыз дагы, анын ичинде эркекке деле, биздин күйөрмандар, көрүүчүлөр айымдар болгон үчүн кыздарга айталы, бир нерсени түшүнүш керек: өзүнүн мыйзамы, территориясы, жашоосу, каада салты, баалуулуктары бар мамлекетке жаран болуп баратасың. Алардын мыйзамдарын кабыл алууну үйрөнгөндө сен ал жерге жаран болуп кетесиң, биринчиси. Экинчиси, сенин аябай көп укуктарың бар. Сен корголушуң керек, сени камсыз кылыш керек, сени кийинтиш керек, сени тойгозуш керек, сени муктаж кылбаш керек, токсикоз болсоң тойгозуш керек. Көп укуктарың бар. Бирок ар бир адамга укуктун аркасынан милдет берилген. Милдетиңди унутпа. Эркек да ошондой: аялым мени сыйласын, жакшы көрсүн, кечирип кой, анда тойгозуп кой, муктаж кылба, багып кой, корго, бирөөгө кактырба. Сен сүйгөн аялды, сени тандаган аялды сенин көзүңчө корсунтууга, басмырлоого кетирип жиберүүгө эч кимдин акысы жок. Жоопкерчилик ал деген сыяктуу. Укугуңду билдиңби, талап кылып жатасыңбы, анда милдетиңди аткар. Жашоо ушундай. Сиз деле бирөөнү кесип аласыз, ал укуктарын сурайт: айлыгым канча, караңгы жерде отурбаймынбы, анан жумасына бересизби, ар бир көйнөк тиккенде бересизби деген сыйкаруу. Ошол көйнөктү тиксе гана, бүгүн бажы отурушка кетип калбаса, сиз ошол мөөнөткө 5 күндө бүтүр, болбосо заказ кереги жок декенсиз, бүтүрсө гана бересиз. Милдеттери бар. Ошол сыяктуу укук, милдеттерди билели, экинчиси. Үчүнчүсү, кээде сөзүм бар деп сүйлөгөнгө караганда, кээде акылым бар деп сабыр кылуу, унчукпай коюу күчтүүлүктүн белгиси. Эки адам урушса, сөзсүз түрдө маданияттуусу жеңилет. Ишенип кой, көчөдө кем акыл, психологиялык жактан жабыркаган же долу же дагы эмне адам чыкса же кутурган ит чыкса, сен качасың, сен жеңилесиң, сен аркага кетесиң. Себеби сен акылдуу, мээң бар, коопсуздугуң өзүңө кам көрөсүң. Эгерде сен бүгүн үй бүлөдө, кайын журтка анча мынча бирөөгө чыдасаң, кор болуп эмес, биротоло тебеленип эмес, анча мынча уступкага барсаң, анда акылдуусу сенсиң, акылдуу боло бер. Анан акыркысы, өзүң күндө өнүктүрүш керек. Күйөөң сенен ушундай сулуулук көрсүн, ал эксклюзивди көчөдөн издебесин. Чачты могу жерге байлап, бала төрөдүм деп талпайып, семирип, анан кийин майланышкан спортивка менен тосуп алсаң, анда көчөдөн эркек эксклюзив издеп атса, биздин да салым бар. Ошон үчүн сырткы келбетибизди, физикабызды, менталдык, репродукциялык ден соолугубузду жана акылыбызды дайыма өнүктүрүп туралы. Аял окулуп бүтпөгөн китеп болуш керек. Ошол. Анан ар бир айымга, ар бир кыз, менин кызым, бакыт каалайм. Кыздар ыйлабасын, кыздарды балдарыбыз баалаган болсун, мырзаларыбыз күчтүү болсун, сыйга татыктуу болсун. Биз мырзалардан атаан талашпайбыз, статус талашпайбыз, биз чай куюуга даярбыз. Болгону алар устун, жоопкерчилик, багуучу, байындыруучу, коргоочу болсун. Биз ошого татыктуу бололу. Машалла. Каждый пусть выполняет свою роль и предназначение. Аллах создал мужчин мужчинами, оставайтесь мужчинами, женщин женщинами, и будут тогда все счастливы. Болсун, болсун, баары бактылуу болсун. Рахмат. Ушундай куттуу студияңызга. Азыр деген бул тартым, съемка дагы оңой акча эмес, каражат эмес. Жеке каражатыңызды салып, ниетиңизге менин ушул илимиммен жана подкастыман элге, айылга пайда жетсе экен деген аракетиңизден Жараткан өзү ыраазы болсун. Чакырганыңызга рахмат, тандооңуз үчүн ыраазычылык. Анан көрсөтүп, ишеним көрсөтүп, баалап, колдоп, сонун маек алганыңыз үчүн ыраазычылык билдирем. Ишиңиз ийгиликтүү, ооматыңыз ашып, жеке жашооңузда. Анан карьераңызда, бизнесиңизде өйдөгө эле өрдөп, ийгиликтерди жаратып, ушул дайыма жаркыраган жылдыз, нурдуу айым болуп жүрө бериңиз. Жалпы жамаатыңызга жана сизге ыраазычылык. Рахмат, чоң рахмат сизге, то, что приняли мое приглашение. Ушу Оштон келип, эчтекени карабастан, вот сиз бүгүн келдиңиз. Эртең буюрса, чоң сизде мероприятие боло тургандай, чоң событие болуп атат. Я думаю, что кто за вами следит, они знают, что у вас презентация вашей книги, иншалла. Это ваша первая книга? Вторая. Вторая книга. Вот, и я тоже туда приглашена, буюрса, мы обязательно будем. Успеем вас поздравить. Вот. Ну и сейчас тоже перед тем я хочу сказать, что пусть ваша книга будет бестселлером, то есть пусть изучают, пусть читают. Как вы сами говорите, знание — это свет, знание — это в действительности залог счастливой жизни. Билимдүү болушсун биздин айымдар да. Вот, ну, сизге дагы чоң ийгилик, чоң рахмат. Бар болуңуз. К завершению нашего сегодняшнего подкаста я впервые хочу обратиться нашим зрителям. Поддержите наш канал. Можно поддержать разными способами, хорошими комментариями, лайками, подписками. И в то же время, кто готов, мы также готовы к сотрудничеству. Здесь оставим свои прямые контакты, можете написать, обратиться. Мы готовы, открыты к сотрудничеству. Всем ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху.